Мухтар Ауэзов. Абай жолу. Китепти кыргызчага которгон Тургунбек Субанбердиев. Экинчи китеп. Жайлоодо. Кең мейкинге жайыла конгон көп айылдын оң жак четинде өңчөй чоң ак үйлөр. Булар мал жатуучу короодон уучуудан атайы качаңдап обочоро конушкан. Ал эми айылдын экинчи чети менен мал жата турган жерде ол тургандардын бардыгы коңур кара үйлөр. Бул четте жыртык кара алачыктар, кичине өргөлөр да бар. Коңшу колоң аттуу кедейлердин айылынын көпчүлүгү ушул чет жагында. Койчу чал, козучу бала, төөчү, саанчы, жылкычы да ушул жактан чыгат. Азыр чоң айылдын бул четиндеги колу бош келиңгезектер, ийик ириген кексе катындар, кемпирлердин бардыгы айылдын экинчи жагына кулак салышат. Тегиз алаңдап ошол жакка баргылар да келишет. Алардын баарын ээликтирип кызыктырган бир муңдуу ыр, ал акындын ыры. Айыл арасында чак түштө булутсуз көк асманды жаңыртып чыгып жаткан жалгыз үн. Четки үйлөрдүн бардык адамдары бул ырчыны мурда алыстан болсо да угуп даңаза кылгандай. Ыр укпас кичинекей небересин аркасына көтөргөн бир карт эне белин бүкчөйтүп ыр угууга шашып баратат. Начар уккан кулагына жабылган кийим эчегин кийип түрүп коюп, башын жогору көтөрө кулагын тосот. Күндүн чагылышынан уялган жаштуу көзүн жылжыйтып, жүзүндөгү сансыз көп тырыштарын тереңдете карап келет. Бали, өрүшүң өссүн ырчым, сен биздин көңүлүбүздү көтөрсөң, сенин көңүлүңдү Кудай көтөрсүн, деп тишсиз ээгин кемшиңдете сүйлөйт. Короонун ортосунда муну жактырбай кыжырына тие шылдыңдап калика турат. Карыган жил өпкө, сен калба, сен үчүн ырдап жаткандыр Кудай алгыр, мага десең өл, кара баскыр, деди. Кары кемпир бул жемени укса да токтолбостон жанына бир кексе катынды ээрчитип алып, кекетпесең калика болосуңбу, шедирим кал, деп кете берди. Айылдын чоңдору олтурган четки ак үйлөрдөн да кыя салып өттү. Анын көздөгөнү обочорок тигилген төрт үй. Бул айылдын атактуу акын коногу кийинки бир нече күндөрдө эл кыдырып кетип мында кече келген жана ал эртең элине кайтат кетет экен деген кабарды айылдагы бардык адамдар уккан. Ошондуктан ырларын акыркы жолу угуп калууга айылдын адамдары айрыкча кумар эле. Бирок канчалык кумарланганы менен бул четтеги кара үйлөрдөн малчылардын, жалчылардын үйлөрүнөн чыгып жаткан ырды угууга талпынган далай адам бара албастан өкүнүч менен арманда олтурушкан. Айгыздын үйүнүн жанындагы кара үйдө курут жасап олтурган эки катын армандарын айтышат. Анын бири каткан кара келин Баян, экинчиси орок тумшук акчумал аял Эспике. Экөөнүн тең жүзүндө эртелеп түшкөн калың тырыштар бар, чапчак, үстүндөгү көйнөктөрү бүткөн жана далайдан бери жуулбаган бойдоңгер. Баян ушул айылдын көп жылдан бери койчусу, Кашкенин аялы Эспике менен жашташ муңдаш. Кара үйдүн ортосунда чоң кара казанды толтуруп Эспике турат. Эспике курут кайнатса, Баян таң кылайгандан бери дем албастан чоң челекте курут бышып олтурат. Баян өздөрүнүн ыргууга бара албаган өкүнүчүн чоң армандай айтат. Оюн тамаша сен экөөбүздүн теңибизби? Айгыз Байбиче жана Калихан ошону айттырып жиберген го. Экөө бул кетпестен туруп кайнатсын дептир, дейт. Эспике тырыш баскан кер сары жүз менен кейиштүү кабагын бүркөйтүшүп, оор азаптан жүдөп жүргөн экөөнүн күйүтүн айта баштады. Бизге ыргыза турган Калиха менен айгызбы? Уй сай турган, кой сай турган, курут жасоочу, эжигей кайнатуучу, андан бошоор замат жыртык ийнине кап көтөрүп тезек терүүчү, баарысында иштөөчү биз дээге өлбөй жүрөбүз да. Эл жаткандан кийин үйгө барып, күнү бою көрбөгөн үйүмдү жыйноого да чамам келбей калат. Босогодон аттай бере алым куруп жыгылам. Эспике да Баяндын сөзүн угуп олтуруп өз арманын айта баштайт. Бирде аркан эш, бирде нокто эш дегени аз келгенсип, башына так этип таяк тийгеничи? Шордо, сенин да керилип олтургуң келеби деп кечээ эле жер жиберме жетти. Жайдак төөгө минип келген, жайдак төөгө минип келген күң эмес белең. Кулагы кесилген кулум Бешибек сенин байың эмес беле дегенде башыма таяк менен бир салгандай болду.
Meni mintip kün kılıp, al şordu başı bekte kul kılıp koygondan giyin, atar tan, görör gün jok bolgon son emne deyin, dep kazandın astında güyüp çatkan ottu gösey verip, espike gemşin dep ıylap koyot. Tamanımdan ayrılıp, tam tanglap jürsüm da jaru adım, ıru gayın, men de barayın çapatay, dep sakeş kızım uşunçalık çalındı. Barsan bara koyçu, günüm dep üstüme karasam, oy jetip kalgan kız mespe, bos ogodon attatıp eldin jüzüne görsüt ala turgan emesmin. Üstü aşı menin üstümden dajaman, ittalaganday, tımtırakayı çıkkan, dep espike aligiçe gözünün jaşın tıy albay olturat. Bayan ayrandı bışa tüşüp, espikege iyile güürüp süylödü. Kalika aygızlar uğup koybosun degendey, jaltaŋdap, ekoten oormuŋdarın ulantıştı. Kılayıp atkan taŋ menen koşo, bos turgoy sayra elekte turup, baybiçiler jatkança, ak üylördün tündügü tartılgança, biraz tizebigi olturbastan iştep, eldin barınan giyin jatabız. El jatsa da enekem jatpayt degender biz go. Jazgıştı bey janımdı sawap jürgende, aygızdın maga koygon atı saralaytek güŋ boldu. Ir ir deybiz, ir bizdin teŋibiz bile. Dep muŋdu öz baştarındagı oor emgek ökümsüz meynettin azabın aytıp ıylaşat. Kunanbaydın ayılındagı malçı katındardı aş menen saandı başkara turgan katal tokol aygızdın bulardın başına salgan azaptı tüyşüktörün aytıp zarlaşat. Uşul kara uygu janaşa turgan üç kanat jırtık ala çıkta da uşul gezde alıstan çıkkan ırdı anda sanda uup kalgan espikenin kızı Sakeş jırtık jabonun üstünde samsalagan eski göynögünün tizesin Samsalagan eski göynögünün tizesini jamap oltırıp, ünün çıgara albastan içinen şolokto ıylayt. Tarmal çaçtuu, kaygılı başın iki tizesinin ortosuna koyup, özünün şorduğuluğunu aytıp, zarla ıylayt. Anın jalgız gana tilege, eç bolboso tegel ketip bara jatkan kart kemper, istey gana ırçılardın üyüne barıp, tuurdukta türüp de uktasa bolor ile. Birok geçe aygız aytı dep, kalika gelip, katu tıyu salıp kette. Espike güngdün, Başıbek koldun taramışı görüngön kızı, jaman töyünün javosunday samtıragan giyimiminen ak üylör jaka gelbesin. Ir alardın teŋ emes, üyünön çıkpasın dep ketipter. Ir ayıl üstünde tolkup turat, birok anı jakındap uga albay, alıstan kulağı çalıp armanda olup jürgön espike menen bayangan emes. Jele başında erteden kara keçke biye sağan Bürkütbay, janındagı jardamçısı jaş jigit Baymagambetke ar kaysı beyni sağış üçün oltura bergende терең-терең кейиштерди муңдарды айтат. Акырын башка бирөөлөр угуп койбосун деген сеп жалтактап айтат. Түксүйгөн сары каш, өткүр көздүү жаш жигит Баймагамбет карыя Бүркүтбайдын зарын ушунчалык ынта коюп угат. Оо, обон салат. Түнү-түнү дебей обон салып урдайт. Ушул жаз бою конок болгон ырчынын жүзүн Бүркүтбай деги бир жолу көрдү экен десеңчи. Жок, жок, жок. Көрүүгө чама гана. Таң азандан айдап келип байлаган элүү бейни Күнүгө 10 жолу саймын. Желе башындагы кулундар менен бирге байланып, аркандалуу аттай күнүм өтүп келатат. Уулжандын үйү кымызсыз калбасын, айгыздын үйүндөгү сабат толуп турсун, конок үйдөгү эки сабат даяр турсун, Каликаныкы кымызсыз калбасын деп олтуруп курутмак болду. Күгүм киргенче өзүн көрүп жүрөсүң, бул айылдын бейси агытылбайт. Бейни агытар замат чечинүүгө алым жетпей үйгө барып жыгылам дейт. Алыстан ыр кула түшкөндө Бүркүтбай анда санда угуп токтоп калат да чакасын көтөрүп кийинки бейге карай басат. Баймагамбет ноктолуу кулундардын бирин алып барып байлап, бирин чечип келип, энесине эмизгенде алыстан чыгып жаткан ырды уга коёт. Андан кийин бейинин боруна жабыша олтуруп, эки колу шыпылдап кош эмчекти тартып жатып, дагыда өзүнүн оор муңун айтып жаткан куба жүздүү картаң Бүркүтбайдын черин уга баштайт. 20 жыл бою Бүркүтбай үзгүлтүксүз бейси аптыр. Андан Бүркүтбай эмне пайда тапты дейсиң? Айгыз менен Калика бир чыны кымыз жуткусса, кулкунун кургур деп заарын кошо жуткурат. Атаңдын канын ичкер, самал ичсең жетпейби, кымызды өзүң курутасың деп какылдай берет. Менин болсо эки тиземди сары суу басып, таманым чор болуп бара жатат. Эки колум бейси ап жүрүп, шарп болгон койдун бутундай желге толуп бүттү. Түндө жатканда колу бутумга акшаганда таңды таңга уруп чыгам. Баймагамбет Бүркүтбайдын күн сайын саашып жүргөн көмөкчүсү болсо да, анын колу бутунун оору экендигин билүүчү, өзү адамга жаны ачыгыч, боорукер түрү менен Бүркүтбайга кээде акыл айтып, жардам бергиси келет. Койсоңчу, таштасаңчу ушул бейси ааганыңды, башка бир жумушту иштесең болбойбу бүкө, дейт. Бүркүтбай күлөйүн десе, кейиштүү жүзү жадырай албай, тек алчу мыскыл менен жымыйып коёт. Ой, байкуш бала, ай, таштабаймын деп жүрөт дейсиң бе? Бирок кайда барып күн көрөм.
эмне кесип кылам? Балдарым Бейсенбай менен агай болсо али жаш. Мен кантип башка эмгекке, мына олтурум менен эмнеге жараймын? Дейт. Айылдан алиге чейин созолуно чыккан сонун ыр угулуп жатты. Кээде үзүлө жаздап акырын угулуп, кээде кайтадан кара үйлөр жаккы четке, жел башына, булактын жанына жетип, далай жанды ар кандай толкунга салат. Бирде моң, бирде көздүн жашын, бирде оор армандын үшкүргүн чыгарат. Өзөндүн жакасында кичине тайга минген коңкогой мурун арык бала Байсүгүр азот айына жабышып, айылдын сыртына жакын келип, ыргып туруп калыптыр. Ал да бай айылдын тиги четиндеги төрт канат эски үйлөрдүн коз уаккан баласы. Ошол айылдын илгертен берки кедейи азыр оору болуп, саргайып төшөктө ийнеликте катып жаткан картаң карып бай торунун баласы. Козуга таң азанда кеткен бала оозуна даам албай ачка жүрсө да ыр угарда ачкалыгын унутуп тайынын жонуна жабышып турат. Ал айылга келип тайынан түшүп үйгө жакын жерден ырды уга албады. Анткени айылда койлор жатат. Кошоктолгон койдун арасында чакасын көтөрүп ысык күнгө маңдайы күйүп койса бүкчүңдөп жүргөн картаң энесинин боюн Байсүгүр анда санда гана көрөт. Айылга келсе козу жамырап кетет. Андай болсо мунун кичинекей башына ого бетер оор бале түшмөкчө. Быйылкы жазда эки жолу Байкубай козуну жамыратып жиберип майбасардан уккан сөзү жеген таягы али да болсо эсинде. Азыр козу Барлыбайдын суусунун жээгинде жайылып жаткан эле. Жамырабас деп ишенген бала тайына минип желенин башына келип ырды алиге чейин угуп турат. Ал үргүлгөн бойдон узак туруп калды. Чарчагандыктан жалгыз жаш бала өзүн өзү унутуп койгондой узакка туруптур. Ырдан башка үндөрдү эсинен чыгарып жибергендей. Ушул абалда турган кезинде артынан бакырып келе жаткан ачуулуу катуу үн угулду. Караса семиз күлүк ат минип бакырып зарын төгүп майбасар келеткан экен. Атаңдын ыр башыңды алгыр, Жубарымбек, сага ыр керекпи? Көзүңдү агызайын деп узун камчысын үйрүп келатат. Эси чыгып чочуган бала коркконунан жүрөгү түшүп кулап кала жаздады. Жалт карай салып майбасардын ачууланганынын себебин да билди. Жанагы өзөндүн жээгинде жуушап жаткан козу өзөндү бойлоп чуулдап чуркураган бойдон айылга жакындап калыптыр. Айылда кошоктогу койлор да маарып жаткан экен. Козуларды карабадың, жамыраттың деп ачууланып келген майбасар Байсүгүрдү камчы менен тартып-тартып жиберди. Камчынын тийген жерлери кылыч менен тилгендегидей тызылдагандыктан коркуп бакырганда көзүнүн жашы да чыкты. Агатай, агатай, өлтүрөсүңбү? Деп тайынан кулап түштү. Майбасар балага бакырып, ата бабасынан эч нерсе койбой тилдеп, аны аттын боорна алып сабап жүрөт. Кунанбай ажыга кеткенден бери бул айылдын үй ичинин бийлиги тажал айгызга өтсө, талаада ат үстүндө башкаруу майбасарга өткөн. Ал Кунанбай жокто малчы салчылар эн баштык кылып коюп бошоп кетишпесин деп кийинки убактарда бул айылдын жылкычы, койчу, төөчү, биечи, козучуларын конуш сайын сабап чоочутуп үркүтүп жүрө турган. Байсүгүр майбасардын ушундай кыр көрсөтүшүнө быйылкы жазда үчүнчү жолу кабылган эле. Козу жамырап кетти, баланы чаңырта сабап аты менен аны жөөлөтүп майбасар алиге чейин бакырып жүрөт. Айылда кой саап олтурган Байсүгүрдүн карт энеси таяк жеп жаткан баласына жанашып колундагы чакасы менен жүгүрүп келе жатат. Баласын майбасар сабап жатканын үйдөгү байтору да угуп ордунан тура албады. Тилегиңе жетпегир ай, каргадай баламды дагы чырылдаттың го, кан ичкич майбасар, деди. Козулардын жамыраганын байторунун сак кулагы жана эле сезген. Жаш бала уйкусу канбай талаада уктап калып жамыраттыбы же тайдан жыгылып калдыбы деп ойго батып жаткан болучу. Катынынын тигини дагы сабап жатат. Майбасардын каргадай баламды шоругалың байкушту аттын боорун алып сабап жүргөнүн карачы деп жүгүрүп кеткенин да байтору үйдө жатып уккан. Койлор кашанын ортосунда кошоктолбостон айылдын ушул кара үйлөр турган четинде байторунун үйүнө жакын жерде салып жатты эле. Ак үйлөр уучуудан алыс болсун деп айгыз каликалар койлорду ушул кара үйлөр жакта саадыручу. Жыртылып бүткөн курмушу төшөккө желимдеп жапшыргандай жаткан байтору өзүнүн оорусун ызырына каргайт. Ушул ооруну сенин жылкыңдын артында кар төшөнүп муз жазданып жүрүп таппадым беле, Өскөнбайдын баласы. Чилде боскыроо түшкөн күздүн караандай суук түнүндө короонун четинде коюңду күзөтөм деп таппадым беле? Жакшылык көрбөгөн майбасар, эми менден өтүп каргадай жаш балама зарын төктүңбү? Сенин көрсөткөн тозогуң менин тукумумдан тукумума жетти го. Кудай кудай эмес,
Мени азапка салган куу кудай, чунак кудай сен болдуңго, бизди тозок отуна күйдүргөн, жолуң болбосун майбасар, деп ээги кемшеңдеп, кабагын тыржыйта, көзүн жумуп, бүк түшүп башын тизесине коюп, байтору ыйлап жатты. Айгыз менен Каликанын каарына карабай ыргууга кеткен ийиз кемпир конок үйлөргө жетти. Бул үйлөр бардык айылдан бөлөк өзгөчө сый конокторду күтүп жаткан үйлөргө окшойт. Төрт үйдүн арасында кемерлер тартылган. Алты канат ак үйдү тегерете ортосуна конгон бир топ үйдүн жанында эр токумдар үйүлүп жатат. Демейдегидей эркектердин эр токумдарына караганда аялдардын эр токумдары көбүрөөк. Кермедеги аттар жогуна караганда бул үйлөрдүн коноктору азыр эмес, мурда келген сыяктанат. Дал ушул үйлөрдүн тушунда тышта жүргөн адамдар аз. Гегеде кемегенин башында казан аскан жана чоң сары саморлордун түтүнүн чыгара кайнаткан бир нече аялдар көрүнөт. Жыртык кийимчен 2-3 тезекчи казанчылар жүрүшөт. Меймандос төрк үйдүн азыр үчөө бош турат. Бардык эл ортодогу үйдө экен. Калың элди жанына жыйган ырчы Али да үнүн көтөрүнкү салып созолонтуп жатты. Кемеге башындагы тамак бышыргандарга такай келип калган ээс самоорго жаранка салып турган келинден жаңкы келин, жаш келин ырдадыбы деп сурады кызыл келин. Ээ ырдайт, коркот дейсиңби? Аны айткызбай койбос, деди. Тамшана таң калып сүйлөдү. Тигил байбичелер жактырбай жатышат эле го. Айылга келин болуп келбей жатып ырдабасын, тартип бузбасын деп тыйып ташташыптыр дешти эле го. Алар айтпа десе мындагылар айт дешти, эркине коюшпады. Айтса экен айланайын, ошонун үнүн уксак экен, өзү да жибектей созулган кичипейил го, деп экинчи кемпир да кошулду. Баарынан да коңшу колоңго кандай, сиз биз деп койнуна кирип өңү жылуу учурап турат дешип, кексе аялдар жаңы келинге жакшы пейил салгандыктарын билдиришти. Ошол жаш келиндин күтүүчүсү жана кызыл келинчек Залиха өзү да суктана түшүп, өзү ушунчалык кичипейил, эң жакшы, бирок тегил үйдөгүлөр айтпасын, чамгаракка карасын деп жазгырып жатышат, деп сыр айткандай шыбырап сүйлөгөндө башка аялдар таңдайларын такылдатып келбей жатыппы? Алда күндөш деген ай, айгыз менен Каликанын айтары бышык, адептүү сонун келин экен дешет. Бирок анысына таңыркаган киши көрүнбөйт мында, айтырда мыкты сынгандар жакындап көрүшсүн, токтолбо, деп күндүз да түндө да кайра кайра ырдатышат, деп Залиха суктанып шыңкылдап күлүп жиберди. Келген аялдар үй жактан чыккан ырга кулак түрүп ошондой басышты. Жанатан бери коңшулары сөз кылышып жаш келин, ырчы келин деп жаткандары Айгерим болчу. Калың конок чыйылган ошонун өргөсү. Абай Айгеримди мындан 3 ай мурда алып келген болчу. Азыр жибек жолук салынган жаш келинчек көп коноктун ортосунда абайдын жанында отурат. Бул экөөнүн ушул жолку коноктору да өзгөчө. Алардын баардыгы өңчөй кыз келиндер менен жаш жигиттер. Абай баш болгон жаштар азыркы убакта айылдын башка турмуш тиричилиги менен эч кандай иши жоктой болуп отурушат. Билерман айылдын ыркын ыр өнөр менен бузуп отурган топ ушул. Ошон үчүн бул үйлөрдү майбасар, айгыз, каликалар чекеге бүткөн чыйкандай көрүшүп, сырттан күнөөлөп кекетип жүрүшөт. Айылдын мында келем деген башка адамдарын жекирип, ууруп жолотушпайт. Абай өз үйү ушунчалык жийиркеничтүү, жат курчоодо турган кичине гана өрө аралындай болсо да, аны капарына алган жок. Жайлоодогу эң ырчы, өнөрпоз жаштарды чогултуп алып, өзүнүн бардык көңүлүн ошолорго буруп отурат. Ушундай оюн тамаша топтун ичинде өтө кадырлуу бир нече коноктор бар. Алар чет жактан келген коноктор. Булар азыр төрдүн төбөсүндө, төшөктүн үстүндө кыдырата ак жаздыктарга чыканыктап жаткан ырчылар. Алардын эң көрүнүктүүсү жана бардык жыйынга кадырлуу сүйүктүүсү Наул кош кылды домбураны безелентип отурган орто бойлуу, кызгыл жүздүү, ак маңдай жигит. Ал аркага аты чыккан, бүткүл орто жүздү өзүнүн асыл обону укулуктуу сөзү менен уюткан Биржан болучу. Ал Тобуктунун ичине алыскы Көкчөтөөдөн келген өтө кадырлуу сый конок. Өзү акын, өзү обончу, өзү комузчу Биржан. Үстүндө кара макмал, кең жеңил чапаны бар. Жакасы чечилүү ак күйнөктүн сыртынан саргыч түстүү кытай жибегинен жасалган кемселди кийген. Башындагы околуу топусунун жибек саймалары ыргалат. Анын кубулжуп чыккан үнүнө кишилердин баардыгы кыбыр этпей уюп, тымтырсол турганда ырчынын жүзүнө да кызыл жүгүрүп нурлана түшөт.
баласы Кожоголдун Биржан салмын, журтума зыяным жок жүргөн жанмын, эч кимге жалынып мен башырбаймын, өзүм акын, өзүм черткич, кимге зармын деп да ырдап жиберет. Акындын Биржан сап деп аталган ушулары өзүнүн коңур үнү, даамдуу сөзү менен башталганда, Абай бардык башка кишилер менен бирге демин албай, өтө көңүл коюп угуп отурат. Кадырлуу акын, урматтуу коногуна Абай кадала карап калган экен. Ак карасы алида айкын, таза, тунук көздөрү өзгөчө болуп телмире түшүп, чарасынан чыга жаздачудай үңүлүп карайт. Бирок азыр кирпик какпай караган менен ал ырчынын жүзүн көрүп отурган жок. Ырчынын үнү менен сөзүнө өзүн бириктирген кандайдыр бир улуу сөлөкөт анын көз алдына элестеп жатты. Өзгөчө таасирдүү күү менен жагымдуу сөзү бар ырды угуп отурганда, Абай ошону менен тең жарыша башка бир ойду ойлоп кетүүчү. Өмүр, кыял сүрөттөрүн, окуя ташкындарын, жаратылыш, кубулуш толкундарын көрүп, ошого чөмүлүп кетет. Мына азырда белгилүү өр кыялы чоң ырчыны бул ортодон бөлүп, алыска алып кетти. Кең далалуу, жаз көкүрөк, таасирдүү ырчы анын көз алдына мейкин талаанын кандайдыр бир укмуштуу алпы сыяктанып көрүнүп баратты. Ошол алп, өнөр алпы, Сарыарканын эң бийик аскасы көкшөнүн башына чыгып туруп, учу кыйыры жок мейкинге, адырлуу талааларына, салкын көлдөрдүн жээгине конгон эл журтуна көз жиберет. Күчтүүлөрү, артык сынган аксыскагы, күңгүрөнүп эл жаткан жоон жотого көз салбай үн салат, ырдап үн салат. Кубаттуу көкүрөктөгү күжүрмөн чакырык катарында эркин ыргулат. Мен келемин, ырым менен келе жатам, тааныбай көрчү, укпай көрчү, сай сөөгүн сыздабай, 62 тамырын ийбей көрсүнчү деп баш ийдире ырын төккөндө ыр эмес нур төккөндөй болот. Ааламдын жүзүнөн адилетсиз зулумдукту куюндай кууп кетип, кыялда болсо да дүйнө бетин, арка жүзүн ар кандай булганыштан тазалап бара жаткандай. Алыр толкундап жөнөгөндө бийик аска көкшенин көп карагайы мынабул ырчынын башындагы околуу жибек сайма топусунун кубулганындай кубулуп, теңселип барып, жапырыла жайнап жол берип баш ийет. Сарыарканын караңгы түнү да акындын үстүндөгү мынабул кара макмалдын бетиндей жумшак, мейиримдүү түн сыяктанат. Ошондо Абайдын көзүнө элдин жүзү да ушул акындын жүзүндөгү нурга бөлөнгөндөй болотчат. Элдин жүзүндөгү, акындын өңүндөгү, ыр үстүндөгү жарашыктуу күлкү, кубаныч Абайдын көзүнө көрүнүп турат. Ушундай толкунда болтурган убакта үй ичиндегилердин жарыша сүйлөп, алкыш айткан үндөрү чыгып жаткан экен. Ыр токтоп калыптыр. Абайдын кыялы гана токтоно албай отурган кез экен. Ал чанагынан чыкчудай болгон оттуу, ойлуу көзү менен акындын жүзүнө алигиче кадалып карап калыптыр. Мунун тула бою уюп калгандай абалын элден мурун сезген айгерим жанында олтуруп, күйөөсүнүн тизесине сүйөнүмүш болуп, чыккан агы менен Абайды акырын окуп, жылмая күлүп ойготту. Абай эң алды менен селт этип айгеримге карап, эсин жыя бергенде өзү да күлүп жиберди. Бирок өңү кумсарган мойдон калды, деми кыстыккандай болот. Мунун баарын жакшы байкап олтурган сезимдүү айгеримге жылуу жүзү менен карады да эми Биржанга бурулду. Башкаңды айтып эмне кылайын, Биржан ага деп баштап коногуна жаңы бир кубаныч жүз менен карады. Эл кадырлаган акындар да болот, бирок алар тилин безеп, жанын сабап, тилемчилик менен байларды мактап, сөз кадырын кетиришет. Ыр кадырын билген акындар да болот. Алар көрүнгөндүн кошчусу болуп, ар кандай төрөгө кызмат кылып, ырдын кадырын түшүрүп, бир тартын насыбайдай арзан келет. Сен болсоң ырды босогодон киргизип төргө чыгардың, ошонуңа кубанам. Дал ушунуңдун өзү сенин кадыр касиетиңди билүүгө күбө боло отурат деди. Биржан канааттангандык менен угуп, кубана көтөрүлүп, чиркин, дайыма ардоочу мен болсом да түшүндүрүүчүм сен болсоңчу Абай деди. Айгеримде башка олтургандар да экөөнүн тең сөзүн жактап күлүштү. Таң азандан бери ортодогу кең дасторкондун үстүндө үч жерде сапырылып жаткан кымыз бир аз убакыт ичилбей токтолуп калган эле. Азыр Эрбол, Мырзагул, Осмон үчөө үч жерден коюшуп чыныларды конокторго кыдырта баштады. Ыр токтолгондон бери үй ичи бакылдап, ар жерден сүйлөп, күлүшүп жатышат. Абай жанагы өзүнүн оюн бүтүрүп токтотмок болуп, байлык, билермандык менен жигит кадырлуу боло албайт. Өнөрлүү болуп, ошол өнөрүн кармай билип, кадырлуу болот.
Өнөрпоз болсоң өр бол деген кеп бар эмес пе? Бир жанага жалгыздык менен жардылык кемтик эмес. Өнөрлүү акын, таланттуу ырчы болсоң, элдин оюндагы муңун айтып, көзүндөгү жашты тыйсаң, сенден зор, сенден кадырлуу эч ким болбос, деп Абай өзүнүн жанында отурган Айгерим менен иниси Америка карап бир сыр билдиргендей болду. Тобокто жаштарынын ичиндеги улуу селе Базаралы болушу. Ал күлө сүйлөп жооп айтты. Ал төрдөгү сый коноктордун катарында отурган эле Абайды тамашалап, ушунуңдун баары ырас, Абай, жигиттин кадыры өнөрү менен өлчөнсүн, деп кадимкидей ойлонун курап, серпе сүйлөп, сеники туура, эмесе мен эмнени айтып отурам? Менин айтканым да, иштеген ишим да, тобуктунун баарына таанытамын дегеним да ушул гана эмес беле иним? Кедейчилигиме карабагын, кишичилигиме карагын деп эдим беле? Айланайнай, ичи терең жигит десем, сен да ушундай үстүртөн кетчү неме белең, Абай? Сага ушуну түшүндүрүү үчүн тигил көкчөтөөдөн аркадан бир жандын гана келиши керек беле? Деп тамашалап Абайга карады да каткырды. Базаралынын кургак тамашасы бир жан башында болгон бардык коноктор менен чогулган жаштарды да күлдүрдү. Абай да күлүп олтуруп иле жооп берди. Аның ырас, Базаке, баары ырас. Кедейлигиңе караба, кичилигине кара десе, бүткүл тобуктудан сени атаса дурус болот. Бирок биз өнөр жөнүндө сүйлөп олтурабыз. Бүткүл тобуктунун жигити экениңиз ырас. Жигитибиз сиз менен биз, бирок биз өнөрлүү жигитпиз бе? Ошол өнөргө келгенде сиз экөөбүз элдин эсинде каларлык эмне көрсөттүк, эмне үлгү калтырдык, элге кандай эмгек кылдык? Деп Абай катуу үн, мостойгон түрү менен бир суроо койду да унчукпай олтургандарга көз жүгүртүп карап чыкты. Эч ким мен өнөр көрсөттүм, эмгек кылдым деп айта албай турган сыяктанды. Ошондон кийин Базаралыга көз жиберди да токто, салмактуу үн менен гана: Базаке, сиз менен бизден жаш муунум, жаңы төлөмдүн башы деп эл үмүт кыла турганы ырас. Сиз экөөбүздүн өнөр калтыра турган кишидей үмүттөндүрө турганыбыз да ырас. Кана эме, чыныбызды, сырыбызды айтышалык, дей бергенде Базаралы көтөрүлө түшүп, күлүмсүрөп, көңүлдөнүп: Баса, чындык болсун, сыр болсун, бардык чыныңды айт, деп энтелей түштү. Абайдын жообу бүт элек болчу. Ал да кымызды ичип жиберип, мостойо түшүп: Базаке, деп катуу үн менен токтоло сүйлөдү. Базаралы да сынай күлдү да Абайга кадала олтуруп тыңшап калды. Сиз менен биз жаңы нерсеге убада бергенибиз болбосо, аны аткарганыбыз жок. Териси жылма атпызбы? Же басыктуу жүрүшү бар, бирок колун тубаган кысыр бейбизби? Сын менен эсеп ошондо эмеспи? Деди. Базаралы таңдайын жасап башын чайкады. Мындай сынды көңүлгө алган Базаралы жок эле. Бул оюнда мен жокмун, менде жокту издейсиң, аны Базаралы кайдан тапсын, деп мойнун бура күлдү да жаздыгына жантая кетти. Абай сураганына жооп ала албай тургандыгын бардык жаштар түшүнгөн эле. Базаралы ырчы да, акын да эмес болучу, эл күлүп тим болду. Абайдын сөзү бир жандын өнөрүн ошончолук көккө көтөрүп, өз элинин бардык жаштарына бизден бул артык дегенди билдирип олтурду. Ушуну намыс ойлобой, ушунчалык жакшы, чын пейил менен айтып олтурганы бир жанга жаңы бир ой салгандай болду. Ал домбурасынын кулагын дагы толгоп, күйлөп алып, Жембото деген күйүнү чертип ырдап жиберди. Жаштар бул ырдын эмнеден келип чыкканын, бир жандын кандай жарасын ача тургандыгын билүүчү. Ал жана Абай айткан бай, билярман дегендердин бири бир жанды сабап күйдүргөнүн ачык айтканыр эле. Жан бото, өзүң болуш, атаң карпык, ичинде сегиз болуш чениң артык. Өзүңдөй азнабайдын боштобайы, колумдан домбурамды калды тартып, тартса да домбурамды бергеним жок. Долуну бул сыяктуу көргөнүм жок. Камчы менен тоо ичинде урган эле намыстан о дарыга өлгөнүм жок. Жан бото, ушул беле өлгөн жерим, көкчө тоонун бооруна көмгөн жериң, кишисин бир болуштун бирөө сабап бар беле статияда көргөн жериң, деп кайрылды. Акын өзүнүн муңун айтып күйүтүн чыгарды. Сен эми элден ашкан десең, менин көкүрөгүмдү ушундай ыза намыс тартып баскан, залимдин камчысы баткан дегендей. Бул саналуу көңүлдүн чери болучу. Жетишкендей көрөсүң, карып болуп жүргөн бир жан кайсы экен, деген сейт. Абай бир жанга жаны ачып жоштумак болду. Ошол жан бото тигил, Азнабай деген заардуу билярмандар, ошобу? Ошолор ушундай айбандык менен тоң моюндукту иштеп олтурса да, дал жанагы бир жан агамдын жан бото ырынан кийин бото түгүл бута туруштук бере албай жапырылып тапталып калбадыбы ыя, деп дагы терең ой кеткендей сүйлөдү. Азнабайлар бул жерде бүгүн азнай турган чыгар, бирок эртең алардын изи да топурагы да калбайт. Калбасы чын,
Ошондо тигил сарарка тараптан Атыгай, Карол, Керей уактын уруусунан өзүңдүн гана атын калат. Жана ошол Азнабай Акмактын Жамбото жоондун бетин ачардаган ырын калат. Кийинки тукумдарды алардан жийиркенде турган уят тамгасы, каргыш тамгасы калат. Ошол гана калат. Эмне кыласың бир жанага? Деди. Бул сөздөрдү отургандардын баары түшүнбөсө да, кээ бир сергектери тегиз кошпогондой болду. Айрыкча түрдө отурган улуу жаштар, базаралы, жиренчилер кубатташты. Аты калган деген ушул эмеспи? Ушул мына өңчөй ырчы болом деп отурган жалындуу жаштар 2 айдан бери ырчып жүрүп, бир жандын ырын үйрөнгөн экен. Эми ошол үйрөнгөндөрүн унутушпайт. Ырды унутпагандан кийин ал ырды чыгарган бир жанды унутмак беле? Деп жиренше ушундайда көрүнө турган сергектик менен жанагы абайдын айткан сөзүн илип алып, куюлуштуруп улантып кетти. Аны менен бирге өз сөзүнө күбө болсун дегендей Амирге карап, мына бул Амир бир жандын өнөрү артык ырчыны көргөн бекен, деди. Эл тегиз Амирге карап калды. Ал акырын ныңыратып өз домбурасы менен бир жан үйрөткөн 25 деген күүнү чертип отурган. Бир жан жаш жигиттин жүзүнөн жакшы бир белги көргөндөй болду. Кана үнүңдү кошуп жиберчи, деп буйурду ага. Амир айбыккан жок. Ак куба жүзү бир аз гана сүрдөнө түшүп созолоно кетти. Үнүн ичке таза, коңгуроодой экен. Бир жандын өзү үйрөткөн ырларын чоң кылдаттык менен ынта коюп ырдап жатты. Сөзүн да обону менен бирге өтө кызыгып жүрүп бир жандан үйрөнгөн. Бир кезде зир кара чыгарган 25 деген күү тобукту элине бир жандан мурда маалим эмес эле. Сөзү да жаштардын жыйынын жалындаткандай болучу. Берип кет шакегиңди жез болсо да, жүрөлүк күлүп ойноп кыш болсо да, чеч дагы өтүгүңдү байпакчан кел, көрөйүн өз шорман кармап алса, деп чалкалай түшкөндө базаралы жаздыктан башын көтөрүп сулуу жүзүнө ысык кан ойноп, алда айланайын кызай, жоодураган кара көзүм, мен байкуш сени көрөмбү же көрбөй өлүп кетембе, деп үйдүн ичин дуу күлдүрдү. Биржан базаралга жактырган жагымдуу жүз менен карады. Базаке, бул эмне дегениң? Көрөмүнбү деп арман кылганың кандай? Ошол кара сулуу жаныңда олтурбайбы? Карачы, балбаланы, деди. Базаралынын жанында олтурган бойго жетип калган балбала аттуу сулуу кыз эле. Биржан сүйлөп жаткан учурда базаралы жарк этип, астапыралла, ошондой беле, деп козголуңкурай түшүп балбалага карады. Анын бул карашы башына кийилген томогонун асты жагынан өтүп бара жаткан мышыкты караган кыран ителгинин карашындай эле. Олтургандар жактырышып күлүп жиберишкенде сыртын салып олтурган балбала да жалт этип базаралыга бир карады. Караганда да сүйкүмдүү, сулуу кара көздөр менен кыя карады. Анын өңүнө да кандайдыр бир уялгандай кан жүгүрө баштады. Иманы ысык кишидей кичине кабагын чытыгансып, үнсүз гана жыйрылып койду. Аппак сулуу тиштери жарк этип көрүнө түшүп, кайта жашырынды. Базаралынын көзү балбаланын көзүнө түшкөндө күнөөсүн мойнуна алып кечирим сурап келген сыяктанды. Бирок өзүн ушунчалык келишимдүү кылып көрсөттү. Тобо, бекер экен айтканым. Тфу, деп түкүргөндөй болду да балбала жакка башын ийе берип жалт этип элге карап олтурган экен. Ушул жерде бардык сулуулар чогулушкан экен, деп ар жерде олтурган сулуу кыз келиндер жакка карап өттү. Бир жанда балбаланы уяла калбасын жана башкалардын көңүлүнө кетпесин дегенсип базаралыны коштой жөнөдү. Ырда билет, айтышса тили жагымдуу, созолонсо үнү балдай, тарбия таалим алып жибек талдай ийилип, мына жакшы шакирт, жакшы инилерим олтурушат го. Биржан кыздар, карындаштар деген сөздөрдү атайын айткан жок. Андай сөздөрдү атепсиздик, орунсуздук деп эсептеп, аларга болуша боор тартып сүйлөдү. Ал ушунда олтурган өнөрлүү, көрктүү жаш аялдарга карай көз жиберди. Аттары аталбаса да, ушундай белги менен эске алгандары өзү менен Абайды, базаралы менен тегерете курчап олтурган балбала, керимбала, үмүтай, айгиримдер болучу. Сылык сөз сүйлөп, сыпайы жүз менен Биржан көз жибергенде, бардык жаш аялдардын чынчыл, сезгич жүздөрүнө толкунданган нур жүгүрдү. Булардын түрлөрү так шашкеде түндүктү ачып жибергенде, чамгарактаган күндүн шооласы түшкөн сыяктанды. Ошол кезде башайы көшөгө, жибек төшөк, макмал туш киезди күндүн шооласы бир өңгө киргизип, бардыгына жарк бергендей болду. Жаш аялдарга бир жандай атактуу агадан сонун өнөрпоздон уккан мактоолор да ушунчалык таасир этти. Үй ичинде күбүр шыбыр да, кошомат да күчөп, оюн тамаша, күлкү көп чыгып жатты. Сыпайы, сыйчыл, өнөрлүү жаштардын жыйылышы калыбына келгендей болду. Абай менен Айгеримдин үйүндө бул жолу олтурган коноктор чынында тобуктунун жаштарынын ичиндеги эң бир өнөрлүү гүлдөрү болчу.
Мындан 2 күн мурун Кунанбайдын айылы болтурган ушул Барлыбай өзөнүндө Ыргызбайдан, Торгай, Көтубактан жана Жигитектен алыс турган бөкөнчтен да көп кыз келин, жаш жигиттер Абай тарабынан атайылап чакырылып, кадырлуу конок болуп келишкен. Абайдын жанында отурган маркум агасы Кудайбердинин баласы Амир болучу. Ал өзүнүн бир нече достору менен бирге Үмүтай сулууну да эрчите келген. Базаралынын жанында отурган балбала Анет уруусунун кызы. Ал да бир топ жолдоштору менен атайы чакырылган. Бөкөнчү уруусунан Сугердин баласы Аким кожодо отурат. Ал өзүнүн карындашы Керим баланы эрчитип, Жигитектен Базаралынын ырчы, шайыр энеси Оралбайды ала келген. Мына ушул отурган жаштардын баары тең өнөрпоз жана тегиз ырчы. Алар бир жанды ушул жолу гана көрүп отурушкан жок. Ушундан 2 ай мурда Абай Тобуктунун четине келген бир жандын кабарын угуп, ага Амирди жиберген болчу. Абайдын эң кадырлуу агасы Кудайберди жаш кезинде дүйнөдөн кайтып, жетим калган 5 баланын ортончусу Амир болчу. Кудайберди өлөрдө Абай ага балдарыңды ата ордуна багууга милдеттүүмүн, жетим койбосмун деп ант берген болчу. Айтканындай Абай ошондон бери Кудайбердинин балдарын өзү менен бир тууган Осмондон да өзүнүн балдарынан да артык эркелете турган. Ал эми Амир болсо ошол балдардын ичиндеги ырчы, өнөрчүсү болуп келатат. Эркелиги жана сүйкүмдүүлүгү да бар. Өзүндө чалкып, серпип чыга тургандай өнөрү бар. Шыктуу бала. Өтө жакшы көргөн агасы Абай анын алдынан чыкпайт жана аны эч кимге кактырбайт. Абай ушул Амирди бир жанды чакырууга жиберген жок. Бар, көргөн, чын өнөрлүү. Кызыктуу болсо мында алып кел. Эркинче ойноп күлүп тамаша кыл. Жаш муун өнөр үйрөнсүн, үлгү алсын. Мен да көмөкчү болормун деген. Амир бир жан менен эл четинде кездешип, 2-3 күн бирге болду да, аны айылына чакырып коюп, өзү үй тектирип жакшылап тосуп алуу үчүн мурунураак келген. Амир Абайга ырчынын жайын өтө көңүлдөрү менен билдирген. Ошондуктан Абай бир жанды а дегенде, Амирдин коногу кылып, Кунанбайдын айылына атайылап келтирген болчу. Ошондон бери 2 ай өттү. Биржан Амирге гана эмес, Абайга да өтө жакты. Экөө эски муңдаш достой кездешип, тез эле жакындап кетишти. Абай дал бүгүнкүдөй кылып өзүнүн айылына Тобуктунун ырчы, күйчү жаштарынан кыз жигиттерди бир нече жолу чогултуп, оюн тамаша курган. Аларды Биржан менен тааныштырып, акын ырчынын кадырлуу касиетин, өнөрүн аларга таанытуу үчүн бир нече чогулууларды өткөргөн. Көп айылдын жаштары өздөрү да ыр үйрөнүп, бири-бирин сыйлап, кадырга жеткенден кийин Биржан менен Абайды айылдарына чакырышып, түнү бою далай оюн тамашаларды курушкан. Биржандар Амир менен Үмүтайдын үйлөрүнө барып да конок болуп келишкен. Сүгүрдүн бойго жеткен кызы, шайыр кызы Керим бала менен Аким кожонун коногу болуп, ал меймандос айылда да көп сыйсыпат көргөн. Андан кайтып келе жаткан жолдо Базаралы, Оралбайлар Жигитектин айылын көп күнү кыдыртып, жакшы конок кылышкан. Бөкөнчү менен Жигитектин жаштары эч бир ажырабастай болуп, биргелешип күтүшкөн. Мына ошентип азыр Биржан кайта турган убак жеткенден кийин, Абай ушул турган 4 ак үйдө коноктордо жөнөтүү тоюна атайлап тиктирген. Кечке маал бул көп конок аттанганы турат. Анткени эртең Биржандар элине карай жөнөмөк. Ошонун алдында сый коноктор бир кеч ээн олтуруп, тыныгып аттанышсын деп Базаралы, Эрбол, жиреншелер Абайга айткан. Абай муну макул көргөн. Ошентип бул жаздай жаркыраган асыл ага, атактуу акын Биржан менен Тобуктунун жаштарынын ажырашаар жыйылышы эле. Ошол себептен жанагы Амирди 25 менен сынап угушкандай, башка ырчы жаштардын бардыгы бирден жаңы ыр менен өз өнөрлөрүн көрсөтмөк болушту. Амир ырдап, жанагы тамаша сөздөр басылгандан кийин Оралбай домбыраны колуна алып, бир аз күйлөп келип, жанында отурган Керим баланын ырына жетекчи болду. Абай үчүн Керим бала эски көздөй ысык көрүндү. Ал жаш кыз кезинде Абай менен Токжандын ортосундагы жалындуу сырдын аздыр көптүр күбөсүндөй болучу. Андан бери чоңоюп, бойго жетти. Жана да белгилүү меймандос айылдын эрке, эркин кызы, бөкөнчү менен Жигитектердин ичиндеги жалгыз көзгө басар аялуу кызы болуп, ушул убакка чейин күйөөгө бербей келатат. Керим бала бир айылды көркүнө келтирген шайыр кыз болгондуктан Сүгүрдүн өзү да айрыкча мына бул Аким кожодой тең туштары кара кесектеги кайнына чоймолоп келе жатат. Керим бала ушул үйдө отурган Тобуктунун кыздарынын ичиндегилеринен жүк бурчунда көп отуруп калганы, бирок айылдын ата эненин өзүнүн да кадырын кетирүүчү жаман аттысы чыга элек. Сүгүрдүн кайнына бербей кармап отурушуна мунун өзгөчө мүнөздүүлүгү да себепкер болгон. Бажырайган чоң кой көз, ак кызылы бирдей узун чач Керим балада белгилүү кайрат, туруктуу, сырдуу салмак бар.
ушундай сыпатына жараша ал акылдуу, өзгөчө бүткөн суло. Керимбалада Биржан да өзү сүйүп үйрөнгөн ырын Тобуктунун ичинде Биржан ырдап үйрөткөн мурдагы белгилүү ырын ырдады. Биржандай ырчы акындардын ооздон оозго өтүп көркүнө жеткен белгисиз бир ыр карга деген ыр эле. Каргамай, сен кайдасың мен дегенде деп ырын баштады. Бул бүгүнкү өнөрлүү жаштардын бирине бири көрсөтүп жаткан сый сыпат мезгилиндеги назик жарашыктуу оон болду. Аны Биржан менен Абай өтө көңүл коюу менен угушту. Керимбаланын ушуларын коштоп, Оралбай да бир кербез обонго салып жөнөдү. Анын ыры Гаухарташ деген ыр болчу. Басканын келишимдүү жанынан өзгө артында жибек чачпак, күмүш сөйкө, ыр ак куба сулуу жигит бийик үн менен айтканда жаңы сыр тапкандай болду. Оралбайдын айтканындай ошол өзү сүрөттөгөн чачпак тосолону көз алдына элестеткендей сезим бар. Ал сулуунун ысык элеби келгендей жаны кирип олтурду. Олтургандар Оралбайдын ырына өтө суктанышып, дагыр да саболот эле деп өкүнүшүп калышты. Биржандан мурда Керимбала бурула карап суктанып күлдү. Көп шакектүү чоң билерик салган аппак колун бир аз көтөрөтүп, жигитке сыпайылык менен тилегин билдирди. Дагы бир оз деп сурады. Оралбайга дагы деп Биржан да ыклас менен айтты. Оралбай алгачкы кайырмасынын уландысын үзбөстөн моңдуу үн менен созолонтуп толкундата жөнөдү. Эсилдин ар жагынан көрдүм сени, сөйкөңдү кайык кылып өткөз мени. Сөйкөңдү кайык кылып өткөзбөсөң, болсоң да бейиш кызы көрбөйм сени. Жигит эрке тилек айтат, дос жүрөгүнө ишенет, өтө берилип эркелейт. Күн нуруна керилип эркелеген айвандай өз отуна, анын отуна да кубанып ишенет. Ансыз жаш жигиттин кубанычы кубанычпы? Эркелет да эркеле. Жалын менен жалын ойноп, жарашып кошулсун. Бардык олтургандар айрыкча Базаралы, Жиренши, Абайга да Абайдай ага жаштар кымырлаа түшүнөт. Ак саргыл ирен Керимбаланын жүзүнө толкунун согот. Акырын гана көркөм, сылык үн менен Айгерим күлүп кызарат. Аппак чоң тиштерин, сулуу кызгылтым эриндерин ача түшүп, кайра жумуп балбала ырдады. Үмүтай жанында олтурган жашырчы көрктүү курбусу Амирден көз албай карап олтурат. Ушул жашко ушунчалык эркеликти тартынбай караштырып айта турган жаштардан кошул Амир деп ичинен ойлонуп олтурат. Ал өзүнчө кандайдыр бир илгери үмүттөндүргөн толкунга чөмүлгөндөй ак маңдайлуу сулуу жүздүү Үмүтай шакылдаган үн менен шаңкылдап күлүп үй ичин жаңыртып олтурат. Ыр домбура чертүү кезеги кыдырып олтуруп ушул Үмүтайдын өзүнө келгенде ал да токтолбостон баян айылы деп ырды кое берди. Амирдин домбурасы аны коштоп жөнөдү. Коңур тарттырып акырын гана чертсе да чынында бир тилектеш, бир муңдаш күйүнүн оюн билдирип жатты. Баян айылы башынан булут кетпес, кыядагы түлкүгө кушум жетпес, ак боз үйдүн артынан аттандырып кош садага дегениң эстен кетпес. Үмүтай булардын сөздөрүн армандуулук менен өтө бир жашырын сырдай кылып айтып жатты. Ошондуктан бул сөз, бул овон мурун эмес, дал азыр ушул жерде биринчи жолу айтылып жаткандай болуп көрүнөт. Жаңы тууган айдай, кылдай назик, бирок өмүрүндө чыныгы сыр бар. Дал көңүлдөн чыккан өз үнү болуп чыгып жатты. Ушуну кундуз тебетей, алтын сөйкөлү, эң сонун кийим кийген сулуу кыз айтты да, ырдап жатканда жүзүнө бүткөн жука кызылынан айрылып, аппак тартты. Оң жак бетиндеги сонун капкара меңи айкындап барып токтоду. Муну да үйдө олтургандар үнсүз мээрлери менен тыңшашкан эле. Үмүтай созулуп акырындап келип, эми ушуну менен токтоттум дегендей бетин жарк эткизди. Эшиктен төргө чейин олтурган туруп жаткан элге карап, дагы ачык үн менен сыпайы күлүп жиберди. Үмүтай өзү айтып токтоору менен дал жанында оң жагында олтурган жаш келин Айгеримге бурулуп, ыргыдырып ырчысына да келип калыптыр го, ушинтип ырды өзүң ырда, деди. Үй ичи анын сөзүн коштоп тегиз Айгеримге карады. Эшик жакка жана келип орун алган четки үйлөрдүн картаң аялдары да энтелей түшүштү. Келин, келин ырдайт дешип күбүрөшүп үн чыгарышты. Айгеримдин ырына да Амирдин домбурасы жетекчи болуп, бол эми дегендей сүрөлөп турду. Айгерим Үмүтайга карап, кысыла кызарып, кой, айланайын, ырдоого ылайыгы жок, деп тартынып, акырын күлүп койду. Сенин да өз кезегиңдей кала турган көңүлүң жок. Эч болбосо айылдын алты ооз ыры болсун, деп Абай белги берди. Өзү да ыклас менен уга тургандыгын билдирди. Биржан, Базаралылар да, Балбала, Үмүтайлар да Айгеримдин аша нурдуу жүзүнөн көз албай карап калышыптыр. Мунун шуулалуу жаш жүзүндөгү кара көзү өзгөчө эстен кетпейт. Өтө уялча карай турган оюлуу, нурлуу көзүндө өзгөчө бир сыр бар. Жаңыдан толгон жаштык,
Таза чагында ак жүздү, кара көз аялдарда андасында кездеше турган ушундай кал, коңур көлөкө сыяктанып, көзүнүн астында турат. Ал кирсиз тазалыктын, назик жаштыктын көркү сакталып туруп, кийин учуп кеткендей өчүп кала турган белгиси эле. Кара көз сулуу көп болсо да, мындай белги, мындай касиет чанда гана боло турган. Абай Айгеримдин жүзүндөгү башкалардан өзгөчө бүткөн жарашыктуу нерсеге ар дайым көпкө кадалып, кызыгып карай турган. Уяттуу кара көз, нар көз деп ушуну айтса керек деп ичинен ойлочу. Ушундай нурлуу, калдуу көзү төрдөгү балбалага карап, Айгерим ырын баштады. Мунун айтуунча узак эмес, кыска арлардан баштай тургандай көрүндү. Жаш жарына карап олтурган Абай, баягы бир жан ырдагындай өзгөчө сезим менен толкуп, дагы бир жакшы өмүр дүйнөсүнө чөмүлүп кетти. Кана Бибай сага айтам гигайымды. Кийинки сөздөрү Абайдын кулагына кирген жок. Кеп сөздөмөс, оон менен ырда. Күмүш коңгуроо шыңырап үн салып жатабы, же алдагандай кайып сыяктуу ак канаттуу асыл зат асманда күнгө чагылышабы, күмүш нур чачып сырдуу асманга белгисиз сапарга сейилдикке чакырабы, тургун көтөр боюңду, түйүлүп калган жүрөгүн тартынып ачылбай муунуп жаткан сырың бар. Айтчу ошол сырыңды, сени бардык үнүм менен өргө, өнөргө чакырайын. Ийриңден баскан кайгыдан, мына бул оор абалыңдан кутулчу. Ошондо ушул толкундуу желек астындагы жаш сулуудай, жаныңдагы жарыңдай, ушунун ботогөз, булбулдун назик үнүндөй, ак тамак аппак жүздүү, жаштык жарашык, жаркын өнөр төгүлөр эле өзүңдөн. Чыкчы токтолбой, кайгылуу болуп аяңдабачы, мени да ээриктир, өзүң да өргө карай өрдөп, желигип желпинчи. Мына бул кара көздүн астында токтолуп, корголоп турган көкчүл коңур шоолалуу көлөкө сыяктуу корголгон асыл өнөрүңдү ашчы дейт. Абай элге карап ырдаса да Абайга арнап жакшы тилегин билдирип олтурат. Ыр бүттү. Абай Айгеримдин жүзүнө аппак ээгиң эмнеге козголбой калды? Жукалаң сулуу, кыпкызыл эриндериң эмнеге жанагы осуй атырыңды кайталабайт? Кирсиз аппак сулуу тиштериң эмне үчүн ичти кайнаткан, катарын жашырды дегендей көп суроо менен кадалып калган экен. Ыр токтогондо Айгерим күлүп, кымыз сунуп, Абайды өз ойготту. Абай кымыздан колун тартып, чынын албай, олтуруп кабак чытып барып калууна келди да, созолонто япырай деп күлүп жиберди. Суунган кымызды албаган соң Айгерим кызарып, уян күлүп олтурган эле. Абай ушуну азыр байкай калып, анын колундагы чынын да ала койду. Жана экинчи колу менен келинчегин кучактап, кошоматтап, жибек жолугунун сыртынан урматтап сылады. Эшик жактагы баягы ийис кемпирден баштап бардык картаң аялдар айланайын келинжан, өнөрүң өссүн, Кудай көңүлүңдү жай кылсын, ушуларың менен ушул тамашаң менен ойноп күлүп жүрүп жалгандан дешти. Эң кийинки алкышты ийис кемпир айткан болучу. Абай элеңдеп ийиске карады да, ийис энемдин алкышы эң сонун болду, о мийинде чайгерим ушуга деди. Айгерим өтө сылык жылуу жүз менен ийис кемпирге карап, о мийин эне деп өзү арткараак чегине берди да ийис кемпирди чакырып кымыз сунду. Айгеримдин ыры бир жанды да уюткандай болду, бирок ошол кошомат кылгандай болбойюн дегенсип сырын сыртына чыгарган жок. Тек жиренше чыдай албай ойдолоктоп, жаным ай, Айгеримдин үнү ушул кызыл көйдөнүңдүн үнүбү же бейиштин үнүбү деп үй ичин күлдүргөндө бир жан акырын гана базаралы жакка үн чыгарып, ырдаса Айгеримдей гана ырдасында деди. Чынчыл өнөрпоз акын башка жаштар сыяктуу эле тамшанды. Үй ээсинин ыры тамак үстүндө олтурган кишилерге тамак ичүүгө убакыт жетти деп белги берген сыяктуу чыкты. Тамак табышты. Үй ээси тамактын кабарын айткандан кийин эшик жакта олтурган аял эркектер орундарынан туруп чыга баштады. Айгерим туруп кымыз ичиштерин жыйып алууга белги берди. Дал ушул кезде эшикке чыгып жаткан конокторго каршы бет алып сыгылыша үйгө кирген Калика Абайга жакын келип, тел кара, айланайын сени апаң чакырып жатат деди. Абай Амир менен Осмонго, Айгеримге карап, мен кокустан кечигип калсам, күтпөстөн конокторго тамак бергиле деп чыгып кетти. Чоң үйдө Уулжан, Айгыз, Дилде үчөө гана олтурган экен. Абайды чакырткан ушулар көрүнөт. Жолук астынан көрүнгөн саамай чачы бул күндө аппак болуп калган Уулжан мурдагыдай эттүү болсо да азыр карылыкка жеңдиргендей жүзү саргыч тартып калган. Маңдайынын тырыштары калыңдап тереңдей түшүптүр.
абай энесинин өмүрдөн кажып бара жатканын, анын эки уртуна кийинки жылдарда түшкөн эки катар калың тырыштан билип байкап жүрүүчү. Ушул эки терең сызык анын убайым сызыгы, кайгынын белгиси. Ошол тырыш сызыктары азыр өзгөчө айкындай түшүптүр. Ойлуу, муңду эне жүзү тигил жаштардын үйүндөгү оюн тамашадан келген абайга суук көрүндү. Энесинин сурданып олтурушу абайга эмне үчүндүр күнөөлөсүң, күнөөлөймүн деп олтургандай. Абайдын көңүлүнө коркунуч аралаш иренжүү кирди да өзүнө арналган өкүмдү күттү. Бирок энесинин демейдегидей мээрим жүзү сыртында болбосо да ичинде өз калыбында экен. Ал биринчи баштаган сөзүнөн эле билинди. Абайжан деп акырын гана сөз баштап, улжан баласынын бетине башын бурду да ойда көп, ойда көп, убайымда көп. Ойной берсең ойда жок, убайымда жок деди да сенин ошого баш койдуң. Сен ошого баш койдуңбу балам? Деп сурады. Абай бул сөздүн артында кандай кайгылар барын байкап, ошону тең айтсын дегендей, ошондой болгону да апа, деп бардык денеси менен энесине бурулду да ар жагын сурагандай унчукпай тигиле карады. Кары атаң сапар кеткени далай болду. Эч кандай кабар жок, эч нерсе белгисиз, көңүл көптү, эмне болуп эмне койду, деди да бир аз унчукпай калды. Айгыз аңгеменин мындай башталышынан улам сабырсызданып ыраазы болбой, сага биз айтпаганда ким айтат? Бир жолу эмес, бир күн эмес, ушул жаз бою эч ким менен эсептешпей кеткениң кандай? Ушундай кыла турган убакыт беле? Дегенде оюң бар? Деди. Абай бардык сөз түгөл айтылып бүтсүн дегендей унчуккан жок. Экенинин ачуулуу сөздөрүн улап, эми дилде сүйлөдү. Үнү каткыл, жаны ачыган калыбында экен, кекетип, мокотуп. Эмне ою болчу эле? Мунун ой ойлогондой убагы болду дейсиңби? Ашык чары, сыйкырчысы, ырчы болгондон кийин жагынам деп жанын сабап жүргөн да, деди. Анын көзүндө ачуулуу жаш агып турган экен. Улжан бул сыяктуу катуу сөздөрдү тыйган жок. Ага кошумчалап күнөө коюп, айылдагы коноктор жалгыз гана сал сери кыз кыркындар эмес. Мына бул дилде келиндин энеси да көптөн бери жатат. Ал сенин да энең эле го балам. Ага да көңүл буруп пейил көрсөткөн жоксуң. Сырдаш кудагыйын күтө турган атаң болсо да бир жөн эле. Анын издеп келгени мен эмес элем го. Көрүп кайтайын, өлүм барда каза бар, батамды берип кетейин дегени сен элең. Аны да ойлобойсуң, өзүңдү көрсөтпөйсүң, кимден жатыркап кайда болуп баратасың, деди. Дилде ушул убакта ызаалуу жашын төгүп олтуруп долуланып кое берди. Тамтыгы чыккан кедейдин кызы босогомду көрүүгө тең беле? Эми мына желек астында желиккенин жашыра албай күндө ырырдап төбөмдө ойноп олтурат, куу кедейдин кызын кутуртуп олтурган, дей бергенде абай тамагын жасап сурданып дилдеге карады. Тигил үй күн тийген жакшы өмүрдүн гүлү эле. Бул үй болсо жут болор жылдын күзүндөй болуп сур булуттуу, кара желдүү каракчылай көрүндү. Абай дилденин сөзүн бүтүрбөстөн, кой дилде, тиленчидей атадан сени керең кулак кылып туугузган мен эмесмин, байдан да жараксыздар туулат, дегендей кейиш менен кекетти. Андан кийин энелерине жооп берип, күтүп жаткан коногум Биржан, ал тобуктунун эли көрбөгөн өнөрпоз, жаштарды уюу тобуктурду, ага жан тарткызган жалгыз мен эмес. Биржанды көргөн да арманда, көрбөгөн да арманда. Эгерде сен акылдуу болсоң, тигил Акылбай, Абиш, Магаш сыяктуу балдарыңдын баарын жиберип акындын ырын уктуруп калсаңчы, деди. Дилде мурдагыдан бетер боолугуп, балдарым барбайт, атасы да тирилей жетим болуп белимчи катындын босогосунан шыкалоо гана калыптырбы, деп бакырып үйдөн атырылып жөнөдү. Абай дилде кеткенден кийин да энелери менен жараша алган жок. Бир далайга айтышып олтургандан кийин эки энеси эч болбосо оюн тамашаны дилденин үйүндө өткөрсө болот эле деген сөздү айтышты. Айгыз аныктап айтып берди. Айгерим, алкылдабасын, сени пааналасаган тейин. Байшоронун кызы башы менен келин болуп турганын билеби? Чамгаракка карасын, ырырдаганы көйдөнүбүздөн баскандай тиет, мындан ары үнүн чыгарбасын, деди. Бул тыюу салуу үчүн берилген буйрук эле. Абай айгеримге жан ачып, аны жанагыдай адилетсиз, аянычтуу зордуктарга кыйбаса да унчуккан жок. Энелердин буйругу айтылды, аны айттырып олтурган дилде, ошонун кытмыр арамзалыгы. Абай аны байкаган сайын дилдеге ренжип, ичинен жаман көрүп тырчыйып калды. Энелеринин андан кийинки сөздөрүн унчукпастан укту да чыгып кетти.
Өргөлөргө бара жаткан Абайды Айгыздын үйүнөн чыгып келе жаткан майбасар чакырган эле. Сакалына буурул киргени болбосо, майбасар баягыдай эле кызыл жүздүү, бул күндө эт басып, сырткы көрүнүшү салмактуу тартып калган. Майбасар Абайды чоң үйдөн очуроо алып барып, олтургузду да. Абай, мени тигил түсүптүн байбичеси конок болуп келген энең жумшап олтурат. Атайылап сен айт дейт. Мага айткызып олтурат. Түшүндүңбү? Деп инисине салкын ким менен сүйлөшүп олтурганыңды байкагын дегендей кадала карады. Абай майбасарды мыскылдагандай алая бир карады да шылдыңдап күлүп жиберди. Майбасар билмексен болуп кабагын түйдү. Энең болсо өтүнөт, мен буйрук берем. Мына ул түсүптүн байбичеси кайтканча Дилденин үйүндө бол. Айгеримдин үйүнөн башың айланып калганбы? Болбосо эки катын алган жалгыз сен белең. Акең, атаң баары алган. Алгандан кийин кезегин сакташ керек ко. Дилденин жаты болуп кеттин деп жүрөсүңбү? Деди. Абай жанагы мыскылдаган түрүн өзгөрткөн жок. Майбасардын сөздөрүн аягына чейин араң чыдап уккандай болду. Маяке, ушул деп баптап баштады. Өмүр өтө төңөчөт. Кара сакалга койсоңчу дегендей болуп буурулда кирет. Бирок байкасам ошондо да өчпөй турган тилек деген болот экен го, деп ызалана күлдү. Жигиттин күлкүсү ушунчалык өтүмдүү болгондонбу, майбасар батыр түшүндү да санын бир чаап: «Ой, куу замандын баласы ай, мени жаман кылдың го, унуттубу дебес, унутпастан жүрдүң беле?» деп карс-карс күлдү. Абайдын ызасын да шылдыңын да тамашага жоотту. Өз сөзүн дагы кайталады: «Дилде сенин жарың эмес беле? Мени туура эмес айтты деп олтурасыңбы? Же орус китебиңги окуганга эки катын албай турган орус болуп кеттим деп жүрөсүңбү? Бул жолу ошол орус болсом дурус болот. Эй, эмне тантып олтурасың? Топтуу балдар менен Дилде эмне кылат?» «Дилдеге менин керегим жок. Ал мага кек саноо, мени ыза кылуудан башканы билбейт. Ошентип аны таштадыңбы? Ал балдарымдын энеси. Жакшы эне болсо, жакын досум. Ага канаат кылбаса өзүнөн көрсүн. Жолу болсун. Сөз ушул гана», деп майбасардын калган сөзүн сүйрөтпөй түрүн суук салып ыргып ордунан турду. Майбасар эмне дээрин билбей шумдук уккандай бир нерсе дейин деди эле: «Коюңуз, болду эми. Бул менин өз башымдын иши. Аяк баспас жерге аралашпагын агайын», деп катуу майырды. Майбасардын оозун ачырбай салды. Ошого байланыштуу майбасарга айтмак болгон бир сөзүн баштады. Ал майбасардын оюнда жок сөз эле. Абай жана энелер үйүнө келе жатканда ыйлап жүргөн баланы Байсүгүрдү көргөн. Аны сооротуп жанына ээрчитип келаткан Баймагамбет Абайга майбасардын кылыгын катуу чагыштырган болучу. Азыр Абай ошону эсине алып: «Андан кийин сизге айтайын деген бир сөзүм бар. Муну ирээнжип күйгөнүмөн айтам. Байсүгүрдү эмнеге урдуңуз? Атасы өлүү менен тирүүнүн ортосунда жатат. Ушул айылдын малчыларын эмнеге урасыз?» Өңү кубарып, Абай абдан ачууланып алган экен. Бирок майбасар аны тооткон жок. «Ва, койч. Малчы кошчу кутуруп кетет. Тоосу эсинде жүрсүн. Андан эч нерсе болбойт», деп Абайдын сөзүн ээлөөсүз калтырууга аракет кылды. Абай эми намыстанып катуу сүйлөй баштады. «Жок, бекер айтасыз. Малчылар кутурбайт. Эмне жетишкенине кутурмак эле. Көздөрүнө көк чымын үймөлөп жүргөн шордууларды эмне албар дейсиң? Ушул айылдын үстүнө камчы үйрө бербеңиз», деди. Майбасардын ушул жазда бир нече жолу малчыларды сабаганын эске алды. Майбасар токтой турган эмес, доомат айтайын деп келе жатканда Абай талаша сүйлөп сөзүн бузду. «Эмне, сиз бийлик жүргүзгөндөй бул жетим жесирдин айылыбы? Бала эмеспиз, баарыбыз өз жайыбыздабыз. Мындан кийин жөн жүрүңүз. Урмак түгүл коңшуларыбызды жекирбеңиз. Мындан ары карай бир да бирин чекеге чертпеңиз. Болбосо араздашып калабыз. Катуу араздашып кетебиз. Анда мага таарынычу болбоңуз. Бүгүн Байсүгүрдү урганың мени ургандан кем болгон жок. Билдиңизби? Ошол», деди да баса берди. Абай конок үйлөргө карай кетти. Майбасар бул жерде унчукпай калганы менен айылда болуп жаткан оюн тамашаны тыюуга бардык аракетти жасаган болучу. Абайды энелердин үйүнө чакырткан кезде коноктордун кээ бирөөлөрүнө киши салган. Сүгүрдүн баласы аким кожого майбасар салам айтып: «Айылда мырза жок, көпчүлүк кишилердин көңүлү бузулуп турган кез. Аким кожо өзү билет го, бул айылды кыскыргындын тепсендиси кылбай эми өзү тартсын», деп айтыптыр. Үмүтай сулуу Айгыздын сиңдиси эсептүү киши, Кара Баатыр эс кожо деген кишинин кызы. Ошондуктан ага Айгыз өзү эжелик жөнү менен айылга жөнөсүн, эми болду, дептир.
Мына ушинтип Абайдын конокторунун ыркын кетирип жаткандыктарын Майбасар менен Айгыз Абайга сездиришкен жок. Келген коноктор да кетүүгө камынганы болбосо, эмне үчүн шашып жаткандыктарын бири-бирине билдиришпеди. Айылдагы коңшу, малчы, бала чаканы Абайдын үйүнө жибербей кайтарып жүргөн Айгыздар бардык аракетти колдонушту. Ушинтип Абай энелеринин үйүнөн кайра келгенде көпчүлүк коноктордун катары токумдалып, кермеге байланган экен. Абай көпчүлүк коноктордун шашып жатканына таң калса да, бир жан эртең жол жүрө турган болгондуктан аны эс алсын дешкен чыгар деп ойлоду да башка маневрген жок. Ал үйгө кирери менен акыркы кымыздарын ичип олтурган коноктор ыраазычылыгын билдиришип, Абай менен бир жанга акыркы алкыштарын айтышып аттанууга бет алышты. Туш-туш жакка топ-топ болуп тарап кетип жаткан адамдарды Абай, бир жан, Эрбол, Айгеримдер аттандырып жатышты. Эң алды менен өзүнчө бир топ болуп, Сар Көл, Копа жакты көздөй, Аким Кожо менен Керим балалар кетишти. Алар менен Оралбай бирге баратат. Үмүтайды ээрчитип, жанына Тамашакөй Мырзагулду алып, өзүнчө бир топ болуп, Пушантай жакты карай Амир жол тартты. Амир жол жүрөрдө бир жан менен Абайды конок болуп кетүүгө өз айылына чакырды. Эртең менен жол жүрө турган бир жандардын ошол күнү кечинде конуп кетишине Амирдин айылы оңтойлуу эле. Ошондуктан Абай анын чакырыгын макул тапты. Бир жандай кадырлуу кишини өзүнүн айылына дагы бир жолу кондуруп, конок кылып жөнөтүүнү өтө орундуу деп эсептеген. Эмдиги бир топ балбалага баш болгон топ болучу. Атын токумдап койсо да, ушул убакытка чейин кайсыл жакты көздөй беталарын чечпей олтурган Базаралы Айгерим балбаланы аттандырып жатканда кыялбастан карап турду. О дүнүй-ай, Лайлисинен ажыраган Мажнунун көргөн күнү курсун. Менин атымды да тарткыла, алып келгиле деп тамашалап буйрук берди. Эрбол аны да аттандырды. Базаралы балбаланын жанында катар бара жатып, жанагы Абайдын үйүнүн жанында айтылган сөздү угуп, карап туруп калган бир суук көз бар эле. Ал Кулуншактын беш кашкасынын бири Манас болучу. Акыркы топ жөнөрү менен ошол Манас Айгыздын үйүндө олтурган Майбасарды эшикке ээрчитип чыгып, намыс менен кекке жык толгон сөздөрдү айтты. Базаралы балбала менен көңүлү жакын болуп тур деген сөздөрдү угуп, биздин Торгайдын ичи күбүр шыбыр болуп жүргөн эле. Ошол сөздөргө да ичине да бүгүн көзүм жеткендей болуп турат. Маеке, карачы, экөө ажыраша албастан бирге кетип бара жатышат. Көрдүңбү? Жесиримди бузуп бара жатат. Эрди намыс өлтүрөт дегендей мен да жөн тура албасмын. Бул кыздын күйөөсү биздин Беспесбай деген инибиз болот. Ал өзү баатыр, сүткор жигит. Ал да көкүрөгүн кишиге бастырайын дегендерден эмес. Айтайын дегеним ушул: каумендин бул кан ченгелинен өч алууга кудуретим жетет, деди. Өңү кумсарып, камчысын кымтый кармаган шадысы калтырап турат. Майбасар Базаралынын Нурганымга жакындашкандыгы жөнүндө күбүр шыбырды быйыл угуп, тишин кайрап жүрүүчү. Мына бул сөздөрдү уккандан кийин көзү күлүңдөп, таануулору көп ачууланып алды да, бирок сырынын баарын ичине түйүп, арамзалык менен кыскача кеңешин айтты. Азырынча ашыкпа, түндө гана тоскун. Балбаланын босогосунан кармагын. Кудай сага өзү жардам берип, аны колго түшүрөт. Ант амансыз, жан күмөнсүз. Кудай колуутун байлап берет деген ошол. Канга моюн тосуп айыпкер болот. Андан кийин Беспесбайың бар, Беспасхаң бар. Мындан жаздым калсаңар силерди жер жутсун. Анда куруп кет, түшүндүңбү? Деп Манасты төшкө түрттү да, бар деди. Ушул кеште Барлыбайдын талаасындагы Кунанбайдын айылынан туш-туш жакка бөлүнгөн жаштар көп айылдын үстүнөн жайнаган элди аралай эң сонун созолонгон үндөрү менен ырларын ырдап өтүп жатышты. Кээде булбулдун үнүндөй назик үн менен уккулуктуу 25-ти созолонтот. Кээде муңду обон менен жан буту ырдалат. Дагы убакта көтөрүңкү үн менен жан баш сыйпар угулат. Бул дарыя толкунундай ар тарапка кетип жаткан акын Биржандын өрнөгү менен өнөрү эле. Биржандын алып келген өрнөгү кээ убактарда кетип бара жаткан Амир менен Оралбайлардын үндөрүнө да кошула чыгып жатты. Кээде анын ырлары бой жеткен балбаланын, өтө сулуу Үмүтайдын, сыпайы сындуу Керим баланын созолонгон ичке, бирок ушунчалык күчтүү жана ушунчалык алыска чейин угулуп жаткан үндөрү ырдалат. Эркин, эрке ыр, өмүр өмүр сени сүйөм, ырчы өнөрпоз боюңду кер, канат как. Мына ушул кеште кайгылуу көңүл сырачсын, азат асыл жаш жүрөктүн чери жазылсын десе, кээде кайдасың, тааныгың, тапкын мени, кадырлуу жар, кагылайын, касиеттүү кара көз дегендей болот. Көрөйүн өз шорумдан кармап алса, ушуну айтып жаткан жигиттин сөзү кандай?
Түшкөндө сен эсме ай алтыным, жортомун ач бөрдөй тоо кыдырып деген жалындуу жигит кандай? Же болбосо ак боз үйдүн сыртынан аттандырып кош жаным деп айтканың эстен кетпес деген жигит кандай? Же болбосо ак дидарын көргөндө балкыдым ай деген жүрөк сырлары толкундайт. Кайырмалар болсо кара көз, айрым, берекем, жаркыным, тынчым кетер деп үзүлөт. Жан бергендей умтулуп турмуш менен коштошуп, акыркы өмүрүн ашык жарга арнап, жаштык арманын айтып жатат. Тилинен бал тамган, балбылдап жанган жаштык жалыны тобуктунун жайлоолорунун коңур тарткан бейкут кечтерин жай олтургандай жара тилип өтүп жатты. Бир жандын мындагы жаштарга алып келип берген жүрөк тили, сезим нуру ушул болушу. Ушул кечте анетке кетип бара жаткан Базаралы ат үстүндө ырдап келе жаткан балбаланы сымбаттуу боюна, кыпча белине суктана карайт. Ушул кечте Керимбала менен Оралбай кошулуп ырдайт. Өзү ырчы болбосо да, ырды ушунчалык сүйө турган Керимбаланын агасы Акимкожо катар келе жатып, кошулуп ырдаган ырчыларга тыным бербей ырдатат. Ушул ай жарык тийген жымжырттык кечте көп жолдоштун курчоосунда келе жатып, Амир менен Үмүтай үн кошуп ырдашат. Ушул кечте улуу өнөр, атактуу ыр менен коштошо турган кечте үйдө калган Биржан менен Абайдын жанындагы Айгерим да ырдап олтурат. Ал кээде мен ырдап бүттүм го, болдучу, мени жоң оюңузчу абай, Биржан аганын өзүнүн үнүн угуп калалы да деп бир нече жолу өтүнүп тарткынчыктай сүйлөдү. Айгерим ырды ушунчалык ыклас коюп, ынтаасы менен угууну да, өзү ырдоону да жакшы көрө турган, кулак түрүп уга турган жакшы саналуу адамдардын арасында абдан берилип ырдоочу. Кийинки айлардын ичинде жанында Абай угуп олтурса, ыр ырдоо ошол Абайдын алган рахат, жаштык жалыны сыяктуу боло турган. Биржан менен Абай кошулуп уккан кездерде ошол экөөнө гана арнап, бардык ынтаасы, бардык ыкласы менен кызматын багыштап айткандай болучу. Таң азандан өзү бутагын таап конгон, өзү туулу өскөн уясынын жанындагы гүлдөргө арнап олтуруп, чымырканып ырдаган ыр кумары чыныгы булбулдай эле. Бирок дал ушул бүгүнкү кечте адегенде ырдагысы келбей тартынганы чын болучу. Анткени күндүз чоң үйдө Абайга айтылган нааразылык кийин кечке жакын Айгеримге да айтылган. Абай Айгеримге күндүзгү болгон сөздөрдү айтпай, жашырып койсо да, айгыз менен тилде Айгеримди чакырып алып, катуу, суук, оор сөздөрдү айткан. Абайга айтылган сөз кулагына кирбесе да, сага айтылган акыл сөз чоң сөз талаада калууга тийиш эмес деп олтуруп, Айгерим Байшыронун кедейдин кызы экенин да, азыр эмнеге колу жеткени да айтылган. Көдөнүңдү көтөрбө, бутуңду байкап шилтеген, көзүңдү ачып кара, кимдин үстүнө чыгам деп жүрөсүң дешкен. Эч качан Айгеримдин оюна келбеген жат мүнөз, жаман ушактардын бардыгын жала кылып айткан. Айгеримдин көзүнө жаш келип, бирде жүдөп, купкуу болуп, жалындап күйгөндөй, отко түшүп чыккандай болгон. Өзүнө бүткөн адеп менен тарбия, Абайдын достугуна арналган адал жүрөгү жана анын ырды ушунчалык сүйгөндүгү буга актануу сөзүн айтууга уруксат бербегендей сыяктанды. Айгерим ооз ачкан эмес, ыр күнөлүү эмес. Айрыкча мунун Абайдын талабы боюнча ырдаган ырлары эң бир таза көңүлү менен сүйгөндүк, ага берили айткан ыр эч кирсиз, жазыксыз. Муну бала чагынан тартып өз айылында кедей ата-энесинин үйүндө ырдап жүргөн кезде эч бир жан күнөө катарында көргөн эмес болучу. Чоң айыл ырга да чоңдук зордук кылат экен деп өз ичинде ойлонуп унчукпай чыгып кеткен. Ырдаткан Абайго деп алардын алдында актангысы да келген жок. Бирок биз бай айылбыз, сен болсоң күнгө ылайык кедейсиң, бул атактуу чоң айыл, сен анын малчылары менен кул айылынан чыккан коңшу колоңсуң, жолуң нишке, жүрүш турушуң басынкы болсун, башыңды төмөн салып жүргүн, үнүң чыкпасын, ал сага артык баш болот, сен ээ боло турган теңдик жок деген сөздөрү Айгеримге эң оор тийген, эсинен кеткис дарт болгон. Ушунчалык адилетсиздиктин, тоң моюндуктун, залимдиктин, зордуктун күчүн сезип кайтты. Атактуу айылдын, кыянатчыл айылдын Айгеримди үркүтө иренжеткен адилетсиз көрүнүшү анын көз алдында элестеп турду. Бирок Абай менен Биржан ушул кечте ушул үйдө олтурган Осмон кайнеси да, Эрбол да Айгеримдин тартынганына эрк беришкен жок. Айрыкча оор, орой сөздүү Осмон жеңесинин жанына жантая сүйөнүп жатып, ай Айгерим, жолугу башынан түшө элек келиндин кыйык болгонун канча атаңдан көрдүң эле? Буйрук кылабыз, ырдагын жаның аманында деп өзүнүн бардык жеңелерин аябастан катуу буйруп тилин алдыра турган адетин баштады. Айгерим тамагын жасап, ирксизден көнгөнүн билдирип ырын баштады. Бир нече ооз ырдады. Биржан менен Абай ырчынын оккулукту ырын сындагандай болуп олтурушту.
Алар өздөрү ырдын атын атап отуруп, Айгеримдин ушул жаз бою Биржандан үйрөнүп алган ырларынын бардыгын алмак-салмак айткызышты. Бирок Айгерим азыр токтоолук менен кысылгансып, ырдап жатты. Жана кечинде уккан сөздөрдөн жүрөгү жаралангандай болуп отурат. Ал атактуу чоң айылдын адилетсиз зордугун азыр да бардык жазыксыз ак көңүлү менен сезет. Бирок ушундай сөздөрдү уккан сайын абайга өзгөчө жан тартат. Ысык жарын чын жүрөгү менен сүйгөнү үчүн кубанычы койнуна батпай, жан дили менен ага берилет. Мурда сүйүнгөндүгүн мынчалык сезбегендей көрүнөт. Бул сүйүүнүн жалынын бүгүн өз ичинен ачык айкын таап отурат. Ошондой эле абайдын да азыркы убакта буга анык берилип, кызыгып, жалындап сүйүп отурганын байкайт. Ырдап жаткан убагында аны аныктап, ачык билген сайын өзү да көркөм сезим ракаты менен өсө түшкөндөй болот. Бир жагында уу жатса, аны таманына басып, жүрөгүн мыкчаган зилди тепсеп, ошол жүрөгүн кыскан күйүтүн абайдан жашырып, аны өзү өтө сүйгөндүгүн билдирип, ага арнап ырырдайт. Айгеримдин бул ырлары адегенде укмуш коңгуроонун үнүндөй чыгып жатты. Ал үн чоң үйлөр жакка жетери менен бул жакка калыкка жиберилген болчу. Айлалуу, амалдуу жана ушул айылдын бардык жашырын сырын, ич күбүр шыбырын, уу менен зарын жакшы билүүчү кексе абысын Калика Айгеримдин үйүнө унчукпай келип кирген. Ал өзгөлөр менен Айгерим түшүнөр, ырын коёр деп ойлогон болчу. Айгерим ырдап жаткан кезде өз ордунан туруп, жогору жактан орун берди да Осмондун буйругу боюнча дагырдап кирди. Калика Айгерим айткан бир озырды чалаучу укту да төмөн жагында олтурган келинди сандан катуу чымчып мыткы болтурду. Айгерим ырды токтоткон жок, бирок мына бул кысым жанын чыгаргандай жамбаш сыйпар деген ырдын акыркы сабын кып-кызыл болуп жалындаган жүз менен бүтүрдү да көзүнөн мончок-мончок жаш төгүп барып токтоду. Каликанын далдасында олтуруп калгандыктан анын бул көз жашын көргөн киши болгон жок. Аны Калика гана сезген окшойт. Ошондуктан ал чымырап да койгон жок, кайта анын кулагына шыбырап жетти, желикпегин деп буйрук берди. Айгеримдин ыры ушуну менен токтоду. Андан кийин Биржандын домбурасы сайрай баштады. Ага анын күчтүү, ишенимдүү түрдө чыгып жаткан үнү кошулуп, жылдыздуу түндөгү жайлоонун бардык жерине тарап жатты. Ушул түндө Биржандын ырлары үстөмдүк кылып жаткан түндө Анет уруусунун ичинде бир окуя болду. Ал Базаралынын башында болду. Күгүм киргенде да балбаланын белинен кумар кучагын жазбаган Базаралы бойго жеткен кыздын айылына бирге келип түшкөн. Балбала Базаралыны чын пейил менен сыйлап, жактырып, жанынан кетиргиси келбей, "Базаке, бүгүн менин үйүмдө конок болуңуз" деп ээрчитип келген. Балбаланын атасы өлгөн болчу. Айылына баш көз болуп жүргөн чоң атасы үйдө жок экен. Базаралы ээрчип келип үйгө киргенден кийин балбаланын өзүнө окшош кызыл жүздүү байбиче бир аз кысыла түшкөн. Чай кайнатууга буйрук берүү менен бирге төшөктүн аяк жагына кызын чакырып алып, акырын шыбырап сүйлөп: "Айланайын ай, эмне билгениң бар? Кайның торгай урус болсо, үргөн иттин үнү угулган. Мына ал жакын жерде олтурат. Үйүнө алда кимди, эмне үчүн алып келет десе, эмне деймин? Мен кара жерге кирбеймин бе?" деди. Сабырлуу, салмактуу балбала адегенде аппак тиштерин тегиз көрсөтүп жылмайып күлдү да: "Апа, аз күндүк коногумсуң дечилең го. Качанга эле сайран сала берет дейсиң? Торгайыңа да башыбыз байланып барарбыз, жандары чыкпас. Базакемди кантип алыс жүргөн деп айта алам? Шашпа, жакшылап күтүп, конок кылып жибергин" деп жооп берген. Ошондон кийин бир козу союлуп, үй ичи жаңы асылган казан менен жадырап ысыган убакта балбала балкып, көңүлү көтөрүлүп, Базаралыга арнап өзүнүн жакшы ырларын созолонту айтып отурду. Ачык айрым тамашакөй балбаланын мүнөзү Базаралыны мурдагыдан бетер уютуп, чын пейил менен суктандырып отурду. Сулуу кыздын энеси менен бөлөк үйдөгү жеңеси көп сурагандыктан конок жигит Базаралынын өзү да көп ырларды ырдап берди. Аңгеме, тамаша сөздөргө да үй ичи карк болгондой, бул урмат кечи болгон эле. Дал жатар кезде энеси балбаланын абийирин, кадырын сактап, кызын жеңесинин үйүнө жатууга жиберди да Базаралыны өзүнүн чоң үйүнө жаткызды. Анткенинин айрыкча дагы бир себеби, кечинде ушул үйгө демейде келбеген бир эки өспүрүм балдар келип кеткен. Алар Торгай Кулуншактын айылынын балдар экен. Өгүзгө учкашып билмексен болуп келишкен. Кийимдери жупуну, козу кайтарган балдар сыяктуу. Келген жумуштары да орундуу.
күндүз кошулуп кеткен жок бекен деп козларын издеген жок жоготуучулар болуп чыгышты. Бирок алар олтурган конокко үйдүн жака белине оюн тамашасына балдар экенин байбиче сезип тамак берип жөнөткөн болучу. Балдар койду аралап, күзөтчү менен сүйлөшүмүш болуп түн ортосуна чейин жүрүштү. Тек балбала аларды байкабаган, эре тора албаган киши болуп, чоң үйгө коногун жаткызып, түндүктү тартып, өзү өргөгө барып жаткандан кийин гана козу издегендер кетишкен. Чала чечинип жаткан базаралы түн ортосу ой бергенде чоң үйдөн эптеп чыгып, балбала жаткан өргөнү карай басты. Ай али бат элек экен, тала ачык, ак поз өргөнүн түндүгү тартылган. Айылдагы күзөтчүлөр да, иттер да жымжырт болгондон кийин жигит айлананы эрен кылбай өргөнүн эшигин ача берди. Ошенткенде үйдүн көлөкөй жагы менен жашырынып келген далдайган узун бойлуу кара киши базаралыны ийинен кармай калды да токто, бери бас деп буйрук берди. Бул Манас экен. Базаралы эч бир шашпаган салкын жүзүн сурдантып жалт карап тааныды да ой, Манассыңбы деди. Манасмынбы, талашмынбы билип эмне кыласың, бери бас деп Манас күүрөп ачуулуу ызалуу үн менен буйрук берди. Ой, кудай урган, жолуңа түш деп базаралы тоотпогон кишидей бошоноюн деди эле Манас көнгөн жок. Балбаланын жаман аттысын кан жайлоо билбесин десең мындай баскын, жигит болсоң кыздын абийирин төкпө, болбосо мен дал ушул босогодон чатак чыгарам, бол деди. Базаралы башын чайкады да артка чегинди, экөө үйдүн жанынан айтышып сыртка карай басты. Ушул кезде үйдүн сыртындагы бир нече түп талдын түбүнөн үч жигит чыга келди. Тиги төрт жигит базаралыны ортого алып, желкелей айылдан узагыраак алып бара жатышты. Жигиттердин бири чоң үйдүн кырчоосунда алигиче ээр токумдалган бойдон таң ашып турган базаралынын семиз көк атын чечип алып келди. Мына ошентип колго түшкөн жигитти өзүнүн атына мингизип, өздөрү да аттарына минишип Торгайдын айылына алып кетишкен. Мындай чыккан соң базаралы бошоткула, кою бергиле, силер да бойго жетип олтурган келиңердин абийирин төкпөгүлө, эртең элге жаман аттысы жайылат деп салмак менен катуу айтып да көргөн болучу. Манастын жанындагы Көчпөспай менен берки эки жигит моюн берген жок. Көчпөспай балбаланын бир тууган кайниси, өзүнүн агасы Беспеспай сыяктуу. Манас өңдүү, өзүнчө бир алпамыштай зор денелүү жана балбан сайышууга да мыкты эр деп аталуучу. Айылдан узап чыкканча Манас да бул да базаралы менен кыска-кыска сүйлөштү да сөзгө конок берип келишти. Айылдан абдан узап калгандан кийин төрт жигит бири бири менен сүйлөшүп, базаралыга жабыла камчы чабышты. Анын атынын чылбыры менен тизгинин билектерине ороп алышып, андан кийин базаралыны ийлеп киришти. Базаралы таяк жеп, ушул түндө атынан, чапанынан айрылды. Таң ата эл ордунан турган кезде Абайды Айгыздын үйүндө майбасар чакырткан экен. Абай анда келгенде майбасардан башка базаралы, Эрбол, Айгыз, Нурганымдар олтурушуптур. Майбасар да мында жаңы эле келген болуу керек. Абай үйгө кире электен мурда базаралынын таяк жегенин эшикте жүргөн Осмондон угуп ачууланып келген. Базаралы экөө бири бирине көз жүгүртөр замат көңүл күйлөрүн түшүнгөндөй болушту. Кабак кагышты. Анын себебин айтуунун да кереги жок. Базаралынын оң жак бетиндеги камчы тилген тамгасы кантылап, так болуп, жаман көрүнүп турган экен. Сулуу жүздүү, ак көңүл келишкен жигитти ушунчалык кылуу Абайга аянычтуу да, намыста болуп көрүндү. Ал эми майбасар болсо, тескерисинче агы ак, кызылы кызыл болуп, көңүлү жай. Ал турсун бул ишке кубанганын жашырбагандай көтөрүлө сүйлөйт. Кандайча урду, канча жолу урду деп шашкалактап сурап, бардыгын билгиси келет. Базаралы болсо сурданып, ыза болуп олтурат. Майбасарга ачылып жооп берген жок. Ага ого өтөр жини келген майбасар мына бул олтурган кишилердин алдында айрыкча өзү алтыртатан угуп жүргөн күбүр шыбыр ушак сөздү Нурганымдын алдында жигитти жер менен жексен кылмак болуп бир арамзалыкты, куулукту ойлоду. Базаралыга акшая карап олтуруп, бир таноосунан бырс этип күлүп табалаганым дегендей кылып: "Базым, камчы өзүңдүн бетиңе да тийген көтүрү. Бул торгайлыктар котурушкан экен го, а? Башыңа минип кыргый болуп булар эмне кылганы жүрүшөт" деди. Ушул убакка чейин тартынып басынгансып олтурган базаралы эми аппак болгон жүзүнө ыза менен намыс чыгып майбасарга кадала карап эки көзү жалт этти. Торгайдын торгою болбой кыргый чыкканын жаңы гана билип олтурасыңбы? А дегенде күлөнткөн өзүң эмес белең? Менин башыма сенин артыңа мингенден кийин
Кыргый болбогондо эмне болмок эле? Деди. Бардык чараны опоңой силкип таштап, кеги кайткандай рахаттанып, шак-шак күлдү. Үй ичи да аны тегиз коштоп күлүп жиберишти эле. Майбасар оозун ачалбастан башка бир салгандай боло түштү. Мойнун терс буруп, "Ой, тилиңе чок түшкөн челек" деп уялганынан күлүп жиберди. Абай ушунчалык рахаттанып, чын бейил менен күлүп жатып, "Асыл базакай, ушундай найза тилиң бар да, сенден казактын камчысы түгүл, мылтыгынын огу да өтпөс деймин" деди. Бул айыл бир жан сыяктуу четтен келген конокторго Базаралынын мындай абалын билдирбөгө тырышышты. Ошондуктан Абай Базаралга тез эле ээр токумдуу ат мингизип, жөнөтүүнү өз мойнуна алды да, Айгыз менен Нурганымга карап, "Базакеңдин үстүнө чапан, кемсел, башына тумак кийгизгиле" деди. Кийин Базаралы жөнөрдө Абай айткандарга кошулумчалап, Нурганым өз колу менен жакшынакай жаңы чапан алып келип, эшикте Базаралынын ийнине жаап жатып, элден жашырып, "Кадырыңды кыйбаймын Базаке, мынчалык эмне өз башыңды коргулдуң, ичиме от салдыңго" деп айтып калды. Ошол күнү түш оогондон кийин Биржан Кунанбайдын чоң айылынан аттанды. Кечээ Амир конокко чакырып кеткен болчу. Бүгүн бул коноктор ошондо болушмак. Биржан жүрөр кезде Улжан өз үйүнөн өз колу менен даам таткызып отуруп, бата берип, сапарың ийгиликтүү болсун деп тилегендигин билдирди. Андан кийин Айгыз Нурганымдарга алдырып келип, 9 түрлүү сыйлыгын сунду. Биржандын өзүнө өз колунан чоң күмүш тай туяк тапшырды. Жанындагы бардык жолдошторунун куржундары толо манат, махмал жана башкаларды берди. Айылыма келип, мындагы улуу агайын, кичүү инилериңиздин бардыгын өнөрүң менен суарып кетип бара жатасың. Кайда жүрсөң да жолуң болсун. Өнөрүң, кадырың ашсын чырагым. Биздин апа жеңелер болуп сизге сунган тартуубуз ушул. Капа болбостон ыраазы болуп аттангын, деди. Бул үйгө Биржан чоң алкыш айтып, "Оол кыздарыңдын убайымын көр. Жакшы эне, айылыңда, элиңде мага көрсөткөн сый сыпатыңарды кайда жүрсөм да унутпасмын. Кудай ыраазы, мен ыраазы" деп Улжан Айгыздардын колдорун кош колдоп кармап, кичип эйилдик менен кош айтышып чыкты. Абайдын сыйы Биржандын өзүнө сары жорго, жолдошторуна бирден ат жетелетти. Ушинтип сый сыпат менен Биржандар Пушантайды карай Амирдин үйүнө жөнөштү. Алар менен бирге Абай, Эрбол, Айгеримдер да кошо аттанышты. Айгеримди калтырбай бирге ала келгин деп Үмүтай менен Амир Абайга көптөн көп тапшырышкан болчу. Ошол эсине келип, Абай Айгеримдин тартынганына, уялганына болбостон ээрчитип алган. Ушул топ ошол күнү кечинде Кунанбайдын улуу аялы Күнкенин айылында Амир тиктирген үйдө болушту. Бул акыркы түндө да ыр абдан көп ырдалды. Бирок эттен кийин таң атканга чейин созулган Биржан менен Абайдын сөзү да узак болду. Жаз бою Биржанды угуп жүрүп, ырдын кадыр касиетин, азаматтын өнөрүнүн бир зор белгиси деп эсептеген Абай толкунданган бойдон мурда эч киши укпаган бир сырдуу ырын чыгарды. Кулактан кирип бойдалар, жакшы ыр менен таттуу күө, көңүлгө түрлүү ой салар, ырды сүйсөң мендей сүй деп башталган ырын Биржанга ушул олтурушта окуп берди. Биржан өз ичинен Абайдын терең ойчул экендигине кубана турган. Бул ыр анын акындык өнөрүн да ашкерледи. "Абайжан, менин ырым сага жакшы таасир берди дечүлөң. Сен болсоң өзүбүз байкабай жүргөн бир муңду ачасың. Менин мындан аркы өмүрүмө жарык берип жол ачтың го" деди. "Андай болсо экөөбүздүн тилегибиз бир жерден чыккан экен, Биржан ага. Мүдө жолунда бирибиз нары, бирибиз бери болорбуз. Бир гана сага айтайын дегеним, сенин ырды ушунчалык кадырлап, баалаганың сыяктуу, ырды мен да дегенде ушунчалык баалаганмын" десем эмне дейсиң? "Сен менин сага бергенимди канчалык бааласаң, сенин мага бергениң, жол азыгын канчалык экендигин өзүң да бир байкап көрсөңчү" деди. Жаз бою Биржан менен бирге жүрүп, Абай бүткүл Орто Жүз, Аргын, Найман, Керей, Уак урууларындагы бардык комузчу, ырчы, жамак жакындарды көп угуп, көп түйрөнгөн болчу. Ошонун бири азыр эсине түшүп, "Биржан ага, өнөр кадырын баалай билгениңиз анык болсо, анда өмүр бою чындыкты көрсөтүп, ар дайым келечекке шыктандыруучу өнөрдү гана кадырлап жүрөлүк. Ырас бул иште биз жалгыз болуп, эч ким колдобой коюшу да мүмкүн. Бирок бул жакшылык менен жаманчылыктын жарышы экенин унутпастан сактайлы" деди.
бул экөөнүн тең бири-бирине жакшы түшүнүшкөндүгүн билдиргендей болду. Жамботонун Азнабайдын акмакчылыктарына каршы өзүнүн ыры менен күрөшкөн бир жан ушул кезде өзүнүн ошол кыймылынын бирин көрсөткөн киштей болду. Сыр чечишкен аңгемелери көпкө созулган эки адам бири-бири менен көңүл табышкандан кийин бир аз тынчып калды. Өтө кеч жаткан коноктор түшкө жакын турушуп, чай ичип болгондон кийин эртерээк жол жүрүп кетүүнү каалагандыктарын билдиришти. Аттар токулгалангандан кийин да бир топ убакыт өттү. Ошентип бир жандын абай баш болгон бардык достору эркек аялы дебей эшикке чыкканда конокторду колтуктап туруп аттандырган кезде бир жан ат үстүндө туруп агалык тилегин жашырчыларга билдирди. Амир, өзүң баштап, Айгерим, Үмүтай кошулуп туруп 25 тырдап жибергилечи. Мени менен силердин кош айтышканыңар ушул болсун, асыл инилерим, деди. Бул өтө чоң тилек болчу. Ал бир жандын кадырына жооп бере ала турган жакшы тилек. Абай макул көрүп түшүнүп турду. Жаштар да токтолгон жок. Баары бирге кошулуп созолонту жөнөштү. Булар ырдап жаткан убакта көзүн жума толкунда уккан бир жан атынын үстүндө туруп эми бир аз токтоп тургулашы дегендей белги берди. Кундуздун терисинен жээктелип жашыл баркыт менен тышталган көрпө тумагын маңдайынан кийинчерээк чылдырып жаштарга эңкейип башыйып бир жаңырды кое берди. Бир жан жаз бою жүрсө да бул ырды мурда айткан эмес болчу. Бирок армандуу, муңдуу ырдын кайырмалары бардык чындыкты түшүндүрдү. Эй бозбала ай, өттү го заман ай, кош бол аман, деп күлдү да өңү кызыл болуп толкундап атынын башын алыскы сапарга бурду. Арт жагынан карап калып жылбай туруп калган абайларга арнап ырдап бара жатты. Башкаларга караганда бул ырды көңүл коюп ынтаасы менен угуп турган абай эле. Мунусу жаңы, дал ушул жерде ичинен ойлоп чыгарган, биз менен коштошуп айткан ыры го, чыныгы акындын чыныгы толкунданып айтканы го, деп анын ырын ого бетер кызыга угуп туруп калды. Абайдын ушул сөзүнө түшүнүп бир жандан жаңы ырлар чыгып жатканын байкаган Амир жүгүрүп барып токумдалып турган чаар атка ыргып минди. Үйрөнүп калам, үйрөнө албай калганыбыз жакшы эмес го, деп чаап жөнөдү. Ал конокторун кууп жетип жанаша кетип баратты. Бир жан ырын токтотпостон өз оюнан жаңыларын чыгарып толкунданып айтып бара жатты. Абайлардын тобу алиге чейин кулагын албай угуп карап турушат. Алар узакка чейин турушту. Ыр көпкө чейин угулуп жатты. Эй бозбала ай, өттү го заман ай, кош бол аман. Жолоочулар узап баратышат. Айгерим Үмүтайлардын кулагына кийинки кайырма алиге чейин даана угулуп турду. Коноктор алыстагы көк белди ашып бара жатышты. Козу көч жерге жетти. Алиге чейин угулуп турат. Бул эмне дегенин? Деп Эрбол чыны менен суктанып турду. Мына ошентип бир аздан кийин коноктор ырдаган бойдон белден ашты. Амир ошол белдин бери жагында коштошуп кайра желе журто чаап келе жатат. Абайлар ал кайра келгенче ордунан козголушкан жок. Амир ырды үйрөнүп келди. Үйгө жете бергенде «Ээ бозбала ай» деп жанагы кайырманы айнытпастан дал өзүндөй кылып айтып келди. Анын аты эмне экен? Деп Үмүтай сурады эле Амир кокусунан берилген суроого таң кала түшүп «Алдагы окуя ай, ырдын атын сурабай калыптырмын го», деди. Анын атын жана Эрбол айтпадыбы эле? Козу көш жерге чейин угулуп баратат деди го, ошондуктан козу көш болсун да, деп абай эми үйгө карай бет алды. Дал ушул убакта булардын жанына сырдалган кызыл таягын таянып күнкө байбиче жетип келиптир. Бардык жаштар амандашышты. Айгерим чоң урматтыгын билдирип жүгүнүп кол куушурду. Бирок күнкө башка жаштарга карабастан абайга гана көз жиберди. «Абай, чырагым ай, бул эмне кылганың? Кимге өнөр көрсөтүп жатасың? Биздин айылдан коноктун ушундай аттанганын качан көрдүң эле? Айылды ушунча басындырып кимди ашыра баалап кутуртуп турасың? Эч болбосо мындай тартипсиздикте мына бул Амир көрсөтсө мейли эле го. Сени эстүү деп үмүт кылганыбыз кайда калды?» деди. Абай ызалана түшүп барып өзүн токтотуп калды. «Апай, ойлогонуңуз айылдын, элдин тынчтыгы го. Ошол эң жогорку сыпайылык дейсиз го. Бирок андай сыпайылык табылар, ыр табылбайт го», деп тартынбай күлдү да жаштарга карай бурулду. Эрбол менен Амир аны коштой күлүп «Сыпайылык табылар, ыр табылбас», деп жарыша кайталашты. Күнкө сурданып ачууланып абайды жаман көз менен карап алды да айланып кетти. Ошондо Амир эркинирээк күлүп «Абай ага, тилегиңе жеткин, чоң энемди бир жамбашка салып туруп жыгып бердиңиз го», деди. Айгерим Үмүтайлар бул сыяктуу орой тамашага өтө кызылышып катуу күлүштү да уялгандарынан үйдү тегеренип качып кетишти. Эркин, эрке Амир
энесинин артынан Али көзүн албай карап, мага десең өл, бул эмне дегени? Ырырдаса Амир динден чыгат бекен, деп тентектигине салып, карс-карс күлө берди. Ушул бир жан аттанып кеткен жазда Олжой ичинен күтүлбөгөн жерден бир чоң ылаң чыкты. Бул ылаң жайлоонун жымжырт түнүндө ай тийген асманды муңдуу үн менен жаңырткан ырдан башталды. Эл ылдый түшүп келе жаткан кез болучу. Бул күндөрү жайлоодон эки жакка тарап көчүшкөн коңшулаш тобокту менен Керейдин ичинде барымташылар менен жортулчулар түнү бою чуу салышып, чаба берүүчү болушту. Ар түнү алып кетти, жулуп кетти. Тийип кетти деген коркунучтар менен эл ичи кумгут, чакчала кетишип жатты. Ушундай тынчсыз күндөрдө жигитектин эли сактык кылып, жылкыларын дөңгүсүн калың элдин ортосуна, айылдын ичине кайтаруучу болду. Алардын жылкылары кечинде караша, каумендердин айылдары олтурган жердеги суу булактан суу ичип, каршыгалы жайытын көздөй бет алып өрдөчү. Мындай алып кетти, жулуп кетти, көйүп жаткан кезде кайраттуу эр азаматтар түнү бою жылкы кайтарып, ат үстүндө жүрүшөт. Өз атасынын жылкысы жок көйсө, аз болсо да Оралбай жылкы багыны шылтоо кылып, бүгүн жылкычыларды ээрчип чыккан. Жылкы кайтаргандардын ичинде Карашанын балдарынын ичиндеги эң мыктысы жоот шүргүч Абылгазы да бар. Ал семиз каралатка минип, каткан кара союлун такымына басып алган. Жеңил боз чепкендин көкүрөгүн ачып койгондугу айылдын жарыгынан улам көрүнүп турат. Кичине тумактын бир кулагын ичине жымыра кийип, Оралбайга жомок айттырып, өзү анда-санда чырт эткире түкүрүп, көп жылкыдан узап чыгып, жер чалып келет. Жылкынын жайылып жатышы менен, жер чалуу менен эч кандай жумушу жок. Болгондо гана түш туманында жүргөн сыяктуу жүдөгөн Оралбай жакын агайыны Абылгазыга жашы уулу болсо да, иштеги черин калтырбай айтып келатты. Ал бүгүн атка минип үйдөн чыкканда да кайда барарын, эмне кыларын билбеген сыяктуу шалдайып чыккан. Анын уйкусуз, күлкүсүз күндөрдү өткөрүп жүргөнүнө да көп болгон. Балбылдап барып өчкөн жылдыздай мунун кыял жылдызы да ушунчалык жаркырап күйүп, эми өчүп бара жатат. Өчпөгөндө эмне? Кызыгын, ысык жалынын ушул жылы бир гана кечти ачкан керим бала аз күндө мунун көзүнөн кайым болмок. Кара кесектен күйөсү келет, ушу жолу алганы келет, бир отоло алып кетет дешет. Мына ошентип Оралбай арманда болуп зарлап калганы турат. Ошондой болбосу үчүн дүйнөдө көрөр чара барбы же жокпу? Өмүр жаштыктан мындан башка сурай турган тилеги жок. Мындан башка жакшы тилектердин баары орундалбай койсо да ыраазы. Бир гана тилеги, бир гана максаты ушул оюна жетүү, керим баланы колдон чыгарбоо. Ошонун жолунда өлүү керек, бирок анын ак билегинен кармап өлүү керек. Узун өрүлгөн калың кара чачын Оралбай өз ийнинен ашырып таштап, кыпча белинен буралта кыса кычактап тура турган айрылбас күн болсо, андан аркы көрөр күн өрттөнүп, жутуп жиберсе да ыраазы. Арманы да, кыңкылдап кейиш да мында болбосо эле. Оралбайдын Абылгазыга айтып келе жаткан зары ушул. Ушул жылы көктөмдө бир жан келелектен бир ай мурун, бул эки жаш бирине бирин сырын айтып, ошондон бери эч кимге билдирбей, ичтен тынып жүрүшкөн экен. Жигиттин муңун Абылгазы унчукпастан, эч сыры бербестен укту да, Оралбай сүйлөп бүткөндөн кийин бир аз сөз баштады. Абылгазы келишкен, сөөк саак, оор салмактуу киши эле. Оралбайга дегенде туура же туура эмес экендиги жөнүндө эч нерсе айтпастан туруп, бир нерсени билмек болду. Кызгандай, ал да сен кандай сүйсөң, ошондой сүйөбү? Деди. Кыз, жаным сени менен бирге чыксачы, деген болучу. Эмесе уададан тайганды арба курсун. Тобокел кыл да, таш болсо да жуткун, деп тоого тер жерин айтты. Оралбайдын өзүнөн чоң кишилерге акыл салганы ушул болучу. Тил аркылуу жардам болсо да, мындай адамгерчилик сөзгө кубанып кетти. Эми шектенгени Базаралы эле. База кем эмне дер экен, ал муну кандайча баалар экен, деди. Абылгазы ага да токтолгон жок. Керим баладай жакшы сулуудан жаныңдай дей турган Базаралы экен. Кече гана күнү өзүнүн колу утун байлаткан бал баласын кантет? Иштей турган ишиңди иштей берген. Андан кийин Базаралы гана эмес, бүткүл жигитек сага болушат. Болушпай кайда барат, деди. Оралбай бул акылды уккандан кийин алдындагы күмүш куйрук ак боз атын камчылай силкинип алды.
Ушул убакта эки чалгынчы каршыгалы жактагы эң акыркы узун белге чыгып калышкан экен. Аттарын токтотуп бир аз аялдап жөнөй берерде каршыгалы жактан нипичке болуп созулуна чыкканыр Оралбайдын кулагына шак дей түштү. Эркине койбой кайдасынын жарым деп издегендей чыгып жатат. Араңдан зорго, анда-санда угулуп жатса да кандайдыр бир сабырсыз жүрөк чакырып жаткандай Оралбай жаны калбай шашты. Айланайын агай, мынаулар мени чакырып жатат го. Дал бөкөнчүнүн жайлоосунан, каршыгалыдан, дал сүгүрдүн айылынын үстүнөн чыгып жатат го, деди. Аты да тынымал албай, ай астында жалт берип, нары бери секирип, чаркайланат. Рас, сүгүрдүн айылынан чыгып турат. Алдаш орду ай, тилегин кабыл экен го, деп абылгазы күбүрөп күлүп койду. Кыйынчылыктан кача турган абылгазы эмес, жанатан бери Оралбай айтып жатканынын баарын анын кыйналгандан айткан кеңеш эмес, ал тынч турмушту жактыруучу эмес. Ат үстүндө болгон ар кандай кагылышуулардан да баш тартпай турган адаты бар. Ошондуктан жигиттин кызыгына чок салып, кызыктыра түшүү буга эрмек көрүндү. Рас, кокусунан жамандык болсо, андан жазганып, өзүнүн боюн ала кача турган абылгазы эмес. Эгер керек болсо, алдындагы каралы атты, наул кара союлду ушул Оралбай үчүн шилтөөдөн тартынбайт. Оралбайдай жалын бийлеген жаш чыны менен акылдаш кишини тапканына өтө кубанды. Мындай киши абылгазы эле. Жаш жигит эми токтоп тура албастан, эгерде айтканыңыз чын болсо, мени менен бирге жүрүңүз, абылгазы ага. Багынбы, шорунбу, билбеймин. Анын чакырганы мен го. Жалтанып турганча жерге киргеним артыктыр, деди. Мына ошентип экөө жүр-жүр дешип, теминген бойдон төмөн карай жарыша жөнөштү. Оралбай ушундан азыраак мурда эле оюнда кандай тилек бар экендигин өзү да биле албай, башы маң болчу. Азыр болсо ак боз аттын эпкиндүү жели менен кошо куюндай учкан бир гана арманы бар. Мунун жалындап соккон жүрөгүнө жанагы ыр керимбаланын өз ыры болуп, ошол гана болуп таанылып келе жатат. Ким ырдап жатканын билбесе да ошол дейт. Чаап келе жатып көз алдында ыр менен толкуган ак тамагын, аппак мойнун көрүп, көзүнө элестеткендей болот. Дал бүгүнкүдөй ойго, бүгүнкүдөй жолугушууга эң күчтүү толкундаткан оон менен ыр болсо, азыркы тилегине далай күн убараланып, ойлонуп жүрүп, араң жетишер эле. Мына бүгүн ыр уктуда жүрөгү тайдай туйлап, оттой жанды, тунук булагы бар, чалкалай, кеңири жайылган каршыгалы жайыты азыр ай астында жарашыктуу шоолуга оронуп, акчыл тартып мелмилдейт. Түс мекениндей аппак бууга оронуп турат. Өзөндөн чыккан түн боосу кээ бир үйлөрдү кучагына алып, көздөн жашырат. Өзөндө өрдөй конгон 10 чакты айылдын көбү жатып калган экен. Шамчырактар өчүп, түндүктөр тартылган. Анда-санда ар тараптан уйкулуу көзү менен үн салган күзөтчүлөрдүн кыйкырыктары чыгат. Иттер да көбүрүшпөйт. Мына ушул жымжыртта барган сайын ыр даана угулуп, жер жаңыртат. Жигиттер аялдын үнү экенин билип, чаап келатышат. Сүгүрдүн айылы орто чениндеги көп үйлүү айыл болучу. Ыр ошол айылга карай чакыргандай болот. Бирок эки жигит дал сүгүрдүн айылына такап келгенде, ыр мында эмес, бет маңдайындагы айылда экени билинди. Оралбай сүгүрдүн айылынан башка айылдын ыры болуп чыкканына өкүнгөн жок. Анткени жакында уккан сайын керимбаланын ырдап жаткандыгына анын көзү жеткен. Алыстан чакырып келген тынчын алган ыр мунун жүрөгүн адаштырбай сүйгөн ыр болуп чыкканына сабырсызданган жигит тобо кылгандай болду. Өз ичинен кандай жакшы ырым элең, жүрөгүмдү жүрөгүң кан жайлоонун калың элинин арасынан караңгы түндө адашпай таанып чакырып алганын карачы деп керимбалага чын пейили менен алкыш айтып келатты. Мезгилсиз убакта күтүлбөгөн жерден тарсылдатып келген эки атчан ыр чыккан айылдын көбүтүн чуулдатты. Ыр ошондо да токтоп калган жок. Көп иттин өчөшүп үрүшү кулакты тундуруп, айылдын башка үндөрүн жашырууга тырышса да, Оралбайдын кулагы керимбаланын 25'ти айтып жатканын байкады. Иттердин арсылдап үрүп, тынчты алганы ушул күндө Оралбай менен керимбаланын айланасындагы каргаша сыяктуу болуп көрүндү. Керимбала менен жеңеси капаны мынабул коңшу айылдын бойго жеткен бир кызы баштаң деп чакырып, алтыбакан оюнун курган экен. Жанатан бери мында жыйылган жаштар керимбаланы кайта-кайта алтыбаканга мингизип, ырдатып, ырын угуп жатышыптыр. Жакында узатылат го, бөлөк элдин адамы болуп кетип баратат. Асыл, чиркин, жакшы, бой жеткен жакшы кызыбыз дешип, ичинен керимбаланы кыйышпай, бирок сырттарына чыгарышпай капаланып турган курбу кыздар, жеңелер көп. Өтө кичи пейил, эстүү жеңе бул кечте керимбаладан башкаларды көп ырдатпастан өзүнүн кайынсиңдисине арманын айтууга эрк берген. Өз колу менен арканды күүлөп туруп, көз жашын керимбаладан жашырып, сыгып таштап турат.
Оролбай туп-туура ушунда келди. Кызыл аттуу, ак союлду, ничке бойлуу жаш жигит алты баканга жолдошунан мурда жетти. Элирип так секирген атынан Оролбай шарт этип түшкөндө Керимбаланын ыры токтоп калды. Айдын алсыз ак шоуласынан туугандай, буу менен нурдун тыптынч убагында пайда болгондой жигит келди. Кайыптан пайда болгон кыял жакшы түн жигити ыр менен талашып, өзү да ырдай келген сыяктуу. Оралбай шашпай басып, алты баканга келгенде тили чыгып айтпаса да, көңүлүндө келдиң бе, сени көрдүм бе дегендей болот. Керимбала эч кимден кысылбастан келип, жигиттин колунан кармап, салааларын кысты да алты баканга карай жетиледи. Жыйылган жаштар эки ырчыга кубанып, суктана карашып, кезек беришти. Ак жүзүңдү көргөндө, балкыдым-ай, деп Оралбай баштап, Керимбала сүрөп кошулуп кетти. Экөөнүн сагынышып, көрүшкөн жүздөрү ай астында аппак толкунга бөлөнгөндөй. Ырчы ага унутулбас бир жан булардын жанына келип, силердин сүйүүңөрдү даңктайм деп батасын берип, бардык кыйынчылыкты жеңүүгө кайрат берип тургандай. Керимбала менен Оралбай көп ырдашты. Сагынышып, заргып калган жүрөктөр сөз менен айтыша албай турган муңдарын, сырларын ыр менен айтышты. Бирде кезек берип, бирин-бири угуп алып ырдаса, бирде ажыраша албай, кубаныч кызыгына каналбай кошулуп ырдашат. Бул ырлар экөөнү толкунга бөлүп, мас кылгандай, акылында, эркинде билеп алды. Алар бул убакта алдыдагы өмүр жолунун түйүнүн чечкендей болушту. Абылгазы бул эки жаштын түрүнө көпкө чейин карап туруп, бири-бирине улана чыккан үндөрүн көпкө угуп, мына бул экөөнү өлүмдөн башка эч нерсе ажырата албас деген ойго келди. Абылгазы Акимкожонун келинчеги Капа менен курдашча тамашалаша турган. Чынында Акимкожо экөөнүн жаштары да чамалаш, жана да агайын ичинде бири-бири менен жакын алыш-бериши бар болчу. Булар бири ага, бири жеңе болуп сүйлөшүп алышып, бардык жаштарды өздөрү бийлешип, Керимбала менен Оралбайды өзүнчө бөлүп жиберишти. Оралбай Керимбаланын кыпча белин кучактап, кызып туруп, бүгүнкү түндө өзүнүн эмне үчүн келгенин айта баштады эле, Керимбала көп сүйлөшкөн жок. Жаным, жаркыным деп жигиттин бетине ысык бетин басты. Көзү жашка толгон. Бир аздан кийин жашын жуткандай тамагын оңдоп алып, армандуу дүйнөгө кейгенин билдирди. Мени менен сенин башыңа Кудайдын кураган күнү келип кондуго. Бирок оюм оңго, санам санга бөлүнсө да, сенден ажырар чамам жок. Эмнеге келгениңди түшүндүм. Бая бир күнү муну айтканда мага укмуштай көрүндү эле. Эми эр көзүңдө баштагын. Бизда пендеселек ко, арбактар жар болсун. Жарым деди. Оралбай өзүнүн сүйүнгөнүнөн жарым деген сөздү укканда жанып кеткендей жабыша сүйүп, үнсүз селдейип калды. Жарым, жаным деп Керимбаланын өзү айткан сөзгө кубанычтуу үн менен жооп берди. Ушундан кийин бир гана күн өттү. Келерки түндө Оралбай жанына курбулаш үч жигитти ээрчитип келип, Керимбаланы алып качты. Эки жаштын эсин алган жалыны буларды ушундай абалга жеткирди. Олжа элинин ичи үстүндөгү асман жарылып, жай оту төгүлгөндөй бытырап бүлүндү. Керимбала сүгүрдөй көп, көк аласы бар, миңдеген малды айдаган байдын кызы. Бере турган жери кара кесектеги камбардын мыкты, малдуу жери. Ошондон бир нече жолу үйүр жыл калган сүгүр эми кызынын өргөсүн көтөрүп, ыргап-жыргап узатканы болтурган. Бөжөй сүйүндүктөрдүн заманынан бери ушул күнгө чейин жигитек менен бөкөнчүнүн арасында эч кандай араздык, душмандык боло элек эле. Бирок мына бул жаштардын кылыгы бөкөнчүнү бүтүндөй туйлатып, өрткө салгандай болду. Сүйүндүк болсо дүйнөдөн кайткан. Ал өлгөндөн кийинки убакыттан бери тизгин ушул сүгүрдүн колуна тийген. Көп жылкысынын ичинде бирөөгө ат сорун дегендерди берип жүрүп, сүгүрдүн салмагы күчтүү бай болуп калган. Сүгүр байган эмес, жоон сунуп, билгич сынып да жүрө турган. Кийинки жылдардын ичинде бөкөнчүнүн арасында бир тамаша алакап тараган. Сүгүрбай мыкты жылкыга минген кишини көрсө, мунун минген аты меники эмеспи деп айтат экен дешүүчү. Эми ошол сүгүргө караган бөкөнчүнүн бай көбөк, жан көбөк сыяктуу чоң аталары, Борсак, Далекен сыяктуу жакын туугандары бүт бойдон дүйлүктү. Акимкожо, Балкожо, Нуркожо деген балдар менен сүгүр өздөрүнчө сүйлөшкөндө, адегенде жигитектин жылкысын талап алабыз дешип дуулдап калышты. Каумэнди чаап алабыз деп бир көтөрүлүштү. Акырында жигитектин бардык элине кармашаар жерин айтсын. Болбосо бир күн, бир түн ичинде кыз менен жигитти алдыбызга кол утун байлап алып келип беришсин деп кабар жиберип коркутушту. Мына ушундай өрттөй чалкыган элдин ачуусу ар жакка тарап жатты. Акыр аягында бөжөйдүн айылына киши салды. Бул кезде жигитектин мурдагы билермандары бөжөй гана эмес, байдалы менен түсүп да дүйнөдөн кайткан.
Эми ал сөзүнө ээ болуп бирер жаш муундар чыгышкан. Алар бөжөйдүн балдары Жабай менен Адил болучу. Андан кийинки жаңы пери болуп атанган Өжөр Бейсенбе. Андан кийин Куубаштан куурдактык эт өндүрүп алат деп аталган Арамза Куу Абдилда болучу. Таңазандан жаман кабар билинер менен бөкөнчү элдеринин чапкылай жыйналышып, уарага түшкөнүн коңшулаш Жигитек дайыма угуп билип олтурат. Айрыкча бир гана белдин астында олтурган Карашанын айылы эмне болуп жатканын бүт бойдон кабардап турду. Жашырын кишилер жиберип, бөкөнчүнүн ич арадан сүйлөшкөн бардык сөздөрүн билип, Жигитекке да кайта-кайта киши чаптырып кабарлап турган. Жылкы алабыз, чаап алабыз деген сөздөр Жигитектин элин бөкөнчүгө ошол эле күнү жоо кылып койгон болчу. Эли көп, эч качан согушуу, чабышуудан коркуп көрбөгөн Жигитек эми ошол күнү түштөн кийин эле союл чокморлорун белдерине кыстарып, жакшы аттардын баарын токумдап суута баштады. Бөкөнчү болсо Жигитекке киши салуу менен катар эстерин жыйышып, калыс агайындарга да киши чаптырды. Жигитек да бөкөнчүнүн бул аракетин угаар менен ошол калыс агайындарга кош-кош аттап кишилер жөнөттү. Бул эки элдин тең арага түшүп, жөн айтсын, каршылашпайлы деп сөз салып жүргөн Айдос уруусу болчу. Ол жай үчкө бөлүнөт: Айдос, Кайдос, Жигитек. Кайдосу бүгүнкү бөкөнчү. Айдосу болсо ушул убакта Тобуктага күчтүү маалим, иши маалим, Ыргызбай жана Көтубак, Топай, Торгай болуп төрт атага бөлүнөт. Айдос уруусунун билармандары ошол Ыргызбай, Көтубактарга тегиз кабар айттырды. Атайын ишенип Кунанбайдын айылына, Кулуншактын айылына жиберген. Көтубак уруусунда болсо Байсал өлгөндөн кийин анын ордун Жиренше баскан. Ага да эки жактын чабармандары келген. Айдос деп тобуна салам жиберип жаткандыктан Жиреншеде Топай, Торгайдын адамдары да өз бет алдынча жооп беришкен жок. Ыргызбайдын ичине баш кошуп Кунанбайдын айылына келишкен. Алар Барлыбай өзөнүндөгү Олжандын айылына жыйылып жатышты. Кыргызбайдын өзүндө болсо бүгүн Кунанбай жок. Мындайда айыл сөз биле турган чоңдору жана билярман бышыктары Майбасар менен Такежан. Ал экөө тең адап эле шыбыр күбүр чыга баштаганда өздөрүн издегендер болсо ошол жерден тапсын деген ой менен Олжандын үйүнө Өскөнбайдын кара чамгарагына барып жатышты. Ушунчалык көп уаракерчиликтин себепчиси болгон эки жаш Оралбай менен Керимбала. Бүгүн таң аткандан бери ушул убакка чейин олтурууга жай таппай шашып жүрүшөт. Адегенде кавымын менен Карашанын айылдарында калууга мүмкүнчүлүк болбой тургандай көрүндү. Бөкөнчүгө алардын конушу жакын. Сүгүрдүн ачуу сөзү чыккан сайын тилектеш жеңе, курбулар, жаштарды бул арадан далдалоону туура деп табышты. Кандуу моюн айыпкер деп алды менен аңдай турган ушул айылда болгондон кийин чынында мында калууга эч мүмкүн эмес эле. Мына ушул ой менен Жигитектин каркырадай көрүндө турган атасы Тобуктунун бардыгы эскере турган Кеңгирбайдын айылына пан алатмакчы болушуп, ошондо алып келип жашырышкан. Бөкөнчүнүн элчиси туура ушул айылга келип түшө баштагандан кийин бирөө болбосо бирөө шыбырап айтып коюшу мүмкүн. Бөжөйдүн ордуна балеси пайда боло калар деп бул айылганда жөнөттү. Мындан кийин азыркы жаштардын тилектеши жана кайраттуу мыктылардын бири деп Бейсенбинин айылына жылжыткан эле. Бейсенбиники болсо бир гана чай ичүүгө араң жарады. Чайдын акырында Бейсенби: эртең менен бөкөнчү менен тартышка түшөм, ошондо сөзгө жыгылып каламын, бул жерден башка жакта далдалай тургула деп ал да жылжытып жиберди. Кечке чейин ушундай түрткү менен жүргөн Оралбайдын ачуусу келип Базаралынын өзү келсин, боордошум бар эле десе дал ушул бүгүнкү күнү келип көзүмө бир көрүнсүн деген. Бул кысылып туруп ыза болуп айткан эң кыска, катуу, суук сөз болчу. Бул сөздү угар менен Базаралы атка минген. Ал өзү адегенде бул ишти иштегенде ар түрлүү ойго түшүп эч бир үн чыгарган эмес. Оралбайдын ишин оң дегени да, тескери дегени да белгилүү эмес болчу. Же бул өтө катуу ачууланганынанбы, же болбосо тиштенип алып өлсөм да чыдадым деп кайрат кылганыбы, айтор катуу сезим муну бууп түйдү да алиге чейин унчукпай жүргөн. Бирок ошону менен бирге ал күнү бою айланасындагы жүрүп жаткан элдин күбүр шыбырын угуп да жүргөн. Бөкөнчүнүн ачуусу келип буркан шаркан түшүп жатканын да толук уккан. Жигитектин эли бул жат кабарды биринчи жолу укканда бир далай аксакал, көк сакалы болуп Оралбайды өтө күнөөлөгөнүн да уккан. Ал гана турсун, кээ бир топтолгон элдин адегенде бөкөнчү менен кетишпейбиз, агайындын бетин кантип көрөбүз, эки жаш тентектик иш кылса элге ылаң болбосун, жигитке айып тарттырып кызды кайтаруу керек дегендерин да уккан. Ушуну үнсүз да, жоопсуз да уккан эле. Болгондо кийин гана бөкөнчүнө жылкы алам, айылды чабам, Жигитек менен араздашып согушам деген өктөм сөздөрү келе баштагандан кийин
жигитектин жыйындарынын түрү өзгөрө баштады. Алардын түрүнүн өзгөргөнүнүн бир себеби ошол кабар болсо, экинчи себеби бир топ жаштардын кылыгы болду. Булардын башчысы Карашанын Абылгазысы. Ал Оралбайдын иши бөкөншиге маалим болушу менен эле ат үстүнөн түшкөн жок. Элден мурда Керимбалага келип өзү амандашып, кадамын куттуу болсун деп куттуктаган. Жакындарынан мурда келген өзү эле. Ошондон кийин күнү бою же койчу козучуну, же жылкы кайтарган жигиттерди, же эл кыдырган аялдарды жашырын түрдө бөкөншиге жиберип, кулагын түрүп олтурган. Бул адамдардын аңдый турган көзү болсо да, андан кийинки эч бир чебер иши бөкөншинин кызы өз айылындагы бир келинчекти сүгүрдүн айылына мурда эле жиберип койгон. Ал келин барары менен капага жетип, күнү бою аким кожо менен капанын үйүндө болду. Анын жанына тайга минген Эржан деген бала кайниси ээрчи барган болучу. Эржанды капа менен экөө Абылгазга салам айттырып жиберип, бир катар сөздөрдү сүйлөшүп алды. Абылгазынын койчулары баланы белдин астынан тосуп сүйлөшкөндөн кийин кайра жиберип турушту. Керимбаланы өзү аттандырып коюп, капа таң азанда аким кожодон катуу таяк жеп калган. Сенден жашырын сырым жок. Аны сен жөнөтүп, айылга кастык кылдың деп күйөөсү сабаса да, капа кайынсиңдисинин эч сырын ачкан эмес. Унчукпастан сыр бербей, анын сабаганын көтөргөн да, эми Оралбай менен Керимбаланын ар кандай керегине жарого бардык күчүн жумшоого бел байлаган. Жигитекте бөкөнчү тууралуу эң маанилүү кабарды алып келген Абылгазы чоң эпчилдик кылды. Ала дегенде Оралбайды жактоочу киши катарында келген жок. Эмне кыларын билишпей, Оралбайды кармап берүүнү же бөкөнчүгө каршы турууну чече албастан аң-таң болуп турушканда Абылгазы бөжөйдүн үйүнө келип жетти. Аксакал Карасакалдын таг ортосуна баса кирип, үй ортосуна чөк түшүп олтурду. Тумагын алганда сулуу жүзү супсак эле, чоң башын согушуучудай болуп, ак чыт менен катуу байлап алыптыр. Ал бөкөнчүнүн арасында жүрүп жаткан сөздөрдүн ашыра айтылып бара жатканын өзгөчө белгилеп айтты. Айыл чаап, жылкыга тийип, беттеше турган жерди белгилеп өлүшмөк. Буга эми кызды кайтарганга да себеп боло албайт. Кандуу моюн айыпкер болуп, жазыксыз тил тартпас болуп, бүткүл жигитектин тукуму өлө турган болуп турат. Андан башкага бөкөнчүнүн тукумдарынын ачуусу таркай турган эмес. Андай болсо билгениңди кыл. Деги элдиктен кетиппиз, кор болуп турбуз. Ачууңду таркат, саба мени, ачууңду бас, малымды ал, мени катын кыл. Анткени менде баш көтөрүүчү азамат жок, менде каухар жок, кор болуп олтурамын деп жооп берели. Ошентип алдына түшөрү деп жигитектин намыстанып жаткандыгын өтө жеткире айткан. Ушундан кийин кайра сурдана түшүп, ушунчалык таман астында бөйпөңдөй турган кишини кайдан көрдүң? Эс акылын токтотпогон эки жаштын азабынанбы? Ошол үчүн эрдиктен, арбак кудайдан, эзелки достуктан кетишер болсо, бөкөнчүнү силерди кыйбаганы кайсы? Ал силерди кыйып, кордоп кетсе, сен эмнеңди аяп токтолосуң? Эмнен калды эле? Деп өтө өткүр сүйлөп, батыр келген Абылгазы андагыларды жекирип олтурду. Ушул сөздөн кийин жигитектин тукуму анча-мынча жумшагандай болуп калган. Жигитектер өздөрүнүн убадасы боюнча иштин барын бөкөнчүнүн мүнөзүнө карата иштей турган болушту. Жигитек азыр жоопкер, ошондуктан башканын оюн байкоо жана ошого карата иш кылуу булар үчүн чоң мааниге ээ болууга тийиш. Азырынча бөкөнчүнүн алдына түшүп, жоокер болуп бет алды урунбайт. Бөкөнчү жакшы сүйлөсө, жакшы агайындын көңүлүн ыраазы кылабыз. Эгерде жаман сүйлөшсө, өздөрүнөн көрүшсүн. Алардын алдына жыгыла албайбыз деп макулдашып алышкан. Базаралы бул кетиште да өз кулагы менен угуп, унчукпай кеткен. Орундашар жер таба албай жүргөн айыпкер иниси менен жаңы келинине келе жатканда мына ушундай көп кабарга канган болучу. Оралбай менен Керимбаланы кечке жакын 3-4 үйлүү кедейирек айылга алып келишкен болучу. Жопуну үйдүн ээси жаш жигит Бөкөнбай буларды алып келгенде алардан үркүп чочулаган жок. Сенден жаным артык эмес, ушунда болгон деп азыраак кулактарынын бирин сое баштады. Базаралы ушул үйгө келсе да Оралбай менен көп сүйлөшкөн жок, анын өзүн да сүйлөткөн жок. Болгондо гана Керимбала экөөнө бирдей эскертип, эл көзүнө тентек болуп көрүнсүңөр да, элсиз панасыз эмессиңер. Журтуң силерди күнөөлөгөнү менен кайда кетмек эле. Канча кылса да силердин азабыңарды көтөрөт. Болор иш болду, бекеринен өкүнбөгүлө. Эч кимге кармалып берилбейсиңер. Эч кимге кармап бербейбиз. Бербеймин, жаныңарда боломун. Өзүм кабарлашып турамын деген. Ушунун алдында дал кийинки айткан сөзүнө токтогондон кийин түш ой абайга кат жазып киши жиберген болучу. Салмак салып, агалык, курбулук сөздөрүн айтып, болор иш болгон экен, ошого аралашып тартынбастан кор болгун,
Эгер де эч болбой турган болсо, акылыңды өзүң айт деп тапшырган. Абай ушул саламды уккан жерде Эрбол менен Амир бар эле. Ошол экөөнө акылдашкандай болуп, "Кана, биз буга эмне деп айталабыз?" деп калды. Таянганы Эрбол болучу. Ага карап, "Сен бөкөнчүнүн тукумунан болсоң, Жигитек та сенин бооруң. Анын ичинде Оралбай менен керим бала болсо, бир тилектеш курбуларың, таттуу досторуң. Кана Эрбол, буга кандай дейсиң?" деди. Эрбол өзү да ушундай толкунда болучу. Мунун баарынан жаманы калыс агайындын мүнөзү болот. Ошондой деген жерден чыкпайт ко Абай. Ушундай учурда балени басуунун ордуна түлкү куумай ойното тургандар көп чыгат. Мына бул 2 жаш ошондой баленин шылтоосу болгон отурат. Колдон келсе бул окуяны күчөтпөгүн. Боору ачыгандын жардамы ошол. Менин кеңешим ушу, деди. Абай досуна өтө бир ыраазы болуу менен карады. Анткени Эрбол бөкөншинин тукумумун деп намыстанып олтурган жери жок. Кайра Абайга кеңеш берип, өзүн адамгерчилик кылып, азаматтын ишин иште деп олтурат. Анын айткан сөздөрү терең ойлонуучу кишинин сөзүндөй маанилүү чыгып жатты. Эрбол тууралуу ичинен жоруганы, мунун айткандары адал адамдын да азамат эрдинде айткан сөзүндөй эле. Түбүндө Эрбол ошол элдин билярман адамдарынын бири болот го деген ойго кетти. Амир өзүнө арналган сөз болбосо да, Эрбол сүйлөп токтору менен ирип кетип жатты. Абай Эрбол тууралуу жогоркудай ойго кетип калып, Амирдин сөзүнүн баш жагын байкабай калган. Мына эми азыр көңүл коюп угуп олтурса, жаш, ниети ак кызуу жигит Оралбай менен керим баладан аянып калганыбыз уят. Бардык керегине жароо керек. Кара кесек көп болсо, мал алар, айыбын алар. Болушпай кала албаспыз. Менимче минерине ат, ичип жерине сой ичип берүү керек, деди. Абай акырын күлүп башын ийкеди да, "Мунун да өзүнчө бир жакшы сөз болду. Азыркы убакта сенин колуңдан бул айтканыңдан башка чоң иш келе албайт. Эч болбосо дос курдаштарың сенин пейилиңди билишсин, Амир. Бөлөк журтка көпчүлүктүн көзүнө түшүрбөстөн жанагы атаган жардамыңды өз атыңдан салам айтып, Оралбай менен керим балага жөнөтө берген", деди. Үй ичинде болгон ушундай кеңештен кийин Абай Улжандын үйүндө жыйылып отурган кишилерге келген. Абай келген кезде мына айдостун ар кайсы атасынан келген атка минерлер кымыз ичип, кызып олтурушкан экен. Майбасар менен Жакып төрдү да, сөздү да бербей күнөөлөгөн калыбында булардын жанында кызара түшүп, анда-санда күлө коюп, короздоно сүйлөп Такежан олтурат. Көтү бактан келген жиренчи болсо, булардай эмес, тартынып олтурган сыяктуу көрүндү. Топайдан келген базар да анчалык көп чечилбейт. Бирок Майбасар Такежанча жеңил жортуп, ар жакка кетип, алда неге суктангандай көтөрүнкү олтурган Торгайдан келген Даданбай көрүндү. Абай адегенде унчукпай олтуруп, кишилердин кабагын байкады. Төрт аталуу айдостун экөө бир мүнөздө олтургандай сезилди. Эми бир аз турду да Майбасар менен Жакыпка карап, "Абай, кана, мына бул эки агайындын ортосундагы ылаңга бул жыйын, калыс агайындар эмне деген олтурушат? Сөз айттырып, айдостун атынан бөкөнчү менен Жигитекке киши жөнөттүңүздөрбү же жокпу?" деди. Адегенде Жакып кыска жооп кайырды. "Жок, жибергенибиз жок", дегенде Майбасар мындан да аша сүйлөдү. "Эмне деп жиберебиз кишини? Бүтүн айтып олтурган агайым болсо бир жөндө эле. Бирибизди туура деп айткылай деп олтурушпайбы? Кайсынысына болушалык? Аа, мына ушинтип калыс агайын унчукпастан эч нерсе билбегендей карап калмак беле. Түбү карап кала албас. Эми кантип ошентсин? Эмесе эки элдин өчөшкөнү өрчүтүшсүн деп олтурабызбы?" Абайдын суроолору тергөөдөй болуп, үй ичиндегилерди эрксизден моюн сунгузуп баратат. Элдин баары башка сөздү коюп, мына ушул кагышуу жөнүндөгү сөздү угууга киришти. Майбасар Абайдын акыркы сөзүнө ыраазы болбогондой, "Бул бале козголгону турган бир өрт эмеспи? Ага азыркы айткан, басууга аракет кылган сөз эп болбойт. Ошол отту тутандыруу гана болот. Андай болгондо баары бир чыга турган өрт экен. Ошо чыгып бүтсүн деп олтурабыз го. Ачуу алды, акыл соңу деген. Бөкөнчү дегенде ташкындап барып, өзүнүн ачуусуна ээ болуучу абалга жетсин. Өрт чыкса аны алдынан өчүрбөстөн кууп жүрүп өчүрө турганын билесиң го", деди. "Ушуну да эл тынчтыгын, жыргалчылыгын ойло дейбиз го. Мен киришем, эмчи, жамоочу болом. Бирок мени ошондойго аралаштыруу үчүн адегенде өзүң балеге бата түш, өрттөнө түш дейт экенбиз да", деди. Азыр Абай ачуулуу эле. Жиренчи менен Базар Абайды "Раас, ушул сөзүңдүн жөнү бар" дегендей угушту. Баса
Ушул жимжирт олтуруунун себебин мен да таба албай олтурамын. Мындай олтурушта жан ачыр эч нерсе жокко, деп жиренше күйүп пышып олтургандай болду. Ал чындыгында Жигитек менен Көтүбак элинин достугун кыйбай тургандай. Бөжей, Байсал уагынан бери кыналган достук болсо, аны жаңы башчы жиренше өзүнө сактап калышым, аны бекем кармашым парыз деп жүрө турган. Топай эли болсо деги ушундай агайын ичиндеги араздык салкындыгына, куулук шумдугуна көбөрчүбөй, туура адилеттин өздө болгондо артык санай турган. Ошентип бул эки ата эл майбасарлардын токтолуп тартынышын жанатан бери бошоңду талбай, чын сырларын ача албай олтурган эле. Абайдын сөзү чынчынын айтып, ачылышууга камчы болду. Бул абалды байкап олтурган Такежан абайдын жанатан берки тергөөсүнө ыраазы эмес дей. Абай жанагы кийинки сын сөзүн айтып, агайын туушкандын ичинен тынч болушун тилебестен, өрттөнүп турушун издеген ойлор да бар дегенде Такежан иле качты. Өрт? Өрт дейсиңби? Ошонун ырас өрт. Бирок биз баштап, биз билбеген өрт дегени турасыңбы? Эми түпкү чындыкты казыша турган болсок, өрт эми гана чыгайын деп турган жери жок. Мурда эле чыккан эмес беле? Оролбайың менен керим балаң чыгарган жок эмес беле? Ошону көрбөй олтурасыңбы? Жок, ал да кайдагыр сыр деп жаз бою өзүң баш болуп ээленген элең. Ошондогу жолдошторуңдун колтугуна атайылап суу бүркүп олтурбайсыңбы? Деп катуу кекетип шылдыңдай күлдү. Абай күлгөн жок, бирок кысылганда жок. Айыпкер таап болду дечи. Алыр экен. Ырды сүйгөн мен экемин го. Менин айылымда Оролбай менен Керимбала ырдашыптыр. Ошондон экен го. Андай болгондо тынчтык, татулук күндөрдө кишекең, бөкөң жаштарынын сенин айылдан ичкен кымызың, жеген коюң дагы айыпкер деп кошобуз го. Дагы эмне билесиң? Тизме тизе түш, деп бир аз токтоло берди да артынан кайта ызаланып, каргылданган үн менен сурданып сүйлөдү. Сеп болууга жарабай олтуруп, же атайылап эле сеп болгусу келбей, арамзалык менен издеп тапмак. Сен болбой эпчиликти көздөп, шылтоо издеп олтурасың го чындыгында, деп Ыргызбайдын жыйылып олтурган адамдарын жекирип барып токтоду. Кийинки жылдарда агайын туугандын арасында Абайдын анык көзгө көрүнүп келе жатканынын бир белгиси ушундай да билинүүчү. Эмнеси болсо да көзгө чукуп башкача айта турган. Айтканда да ачуулуу, адилет сөз менен айтат. Азыр Абай ачуулуу үн менен дагы катуу айта турган болгондо майбасарлар токтоп калды. Абайдын алгырдыгы, беделдүүлүгү жана адилеттиги таразаны басып бара жаткандай болду. Сөз менен майбасарлар жеңилишке учурады. Бирок ошондой болсо да, бул олтурушта Абайдын айтканы болгон жок. Абай өзү жалгыз Ыргызбайдан бөлүнүп чыкты. Муну коштогон жиренше менен базар болучу. Аз эле эмес, эки чоң атанын сөзү Абайды ээрчиди. Калган эки ата каршы болду. Анын ичинде Торгайдын Абайга көнбөй майбасарды жактап калгандыгы болор болбос кектен эле. Жигитектин ичинде ушул балеге кандуу моюн айыпкер Базаралы экендигин сезген Даданбай өз ичинен токтоп тур дегендей кекти сактап бая күнкү балбаланын ызасын эсте туткан. Мына ушинтип эки жаат болгондуктан Айдостун адамдары бирдикте болуп тиги эле эки элге киши жибере албады. Бирок окуя өрчүп кетеби, эл каршылашабы деп өзүнчө кыйноого түшкөн Абай Сүгүрдүн айылына өз атынан киши чаптырды. Ал жиберген кишиси Эрбол эле. Калыс агайындын саламы менен өтүнүчүн Абай Сүгүрдүн өзүнө аким кожого айттырган. Анын максаты кол кыймылы болбосун, ишти ырбатып алып эзелтен дос кишекең менен кетишип калып жүрбөсүн. Эбин табалык, жараны ырбатпайлы, ушуну Айдостун көпчүлүгү өтүнүп сурайт деп жиберген. Бирок Абайлар билбептир. Айдостун ичинен бөкөншүгө кеткен биринчи салам мындай эмес экен. Майбасар элдин көзүнчө бөкөншүнүн кишисине Айдостун сөзүн туура билдирбей экиге бөлүнгөнү менен обочо сүйлөшкөн жерде Сүгүргө купуя салам айтыптыр. Жигитекке бата кыймыл кылсын, салмагын мыктап салсын, жалтанбасын. Айдос түбүндө тентек менен элдешпейт. Бүгүн алдырып олтурган бөкөншүнүн тарабында болот деп билдириптир. Майбасар менен Такежан мындай купуя саламды жөн эле айттырган жок, обочо сүйлөшкөн жок. Сүгүрдүн кишиси бул экөөнө бир айгыр үйүр жылкыны берүүнү убада кылган. Ошону экөө макул көрүп олтуруп, бир жактан Айдосту сатып жана кубадан айттырышкан. Ушундайча колтукка бүрккөн суу өзү ыза болуп ыргалып олтурган Сүгүргө анык камчы болду. Анткени ачуу үстүндө байкабаган Сүгүр башка сөздүн бардыгына караганда ушул сөздү гана түшүндү жана бүткүл Айдостун биргелешип билдирген сөзү деп ойлоду. Абайдын жиберген саламы мындан кеч келди. Күндүз Жигитекке жиберген элчилери Бөжөйдүн айылында болуп, бардык салмагын салып
кыз менен жигитти азыр алып келип алдыма койгон, колума берген. Болбосо уруша турган жериңди болжо деп олтуруп калган. Буга Абылгазы киришкенден бери жигитектер эч кайсынысына көнбөдү. Бул агайын элдин эмес, касташкан элдин сөзү, элдин шагын сындырбай, жараша турган сөздү айтып келген. Өзүбүздү акылыңа ала олтуруп, биргелешип эмиздөөчү сөздү алып кел. Ошол гана ынтымакташуунун сөзү болот. Ал эми бул айткандарың болсо, кайра күчкө, зордукка салгандык болот. Кишекеңди кордогондук болот. Иттин ээси болсо бөрүнүн теңири бар. Бул эмне кылгандарың? Бир гана ушул жолу болбосо, жигитек бөкөнши мынчалык катуу болгондой мурда жамандык көрдү беле. Бизден жакын агайым бар беле. Кыл өтпөй турган татуулукту бир ачууга сатпайлы. Кечээ ушул урпак камын ойлоп, үнөмү достук татуулукту бизге мурас кылып кеткен бөжөй, сүйүндүк, байдалыны ойго алалы. Бөкөң сөзүн, саламын ойлонуп айтсын. Деп кечке жакын ушундай бир жооп менен бөкөнүшүнүн элчисин кайырмак болчу. Бул жолу бөкөнүшүнүн саламын алып келген ошол бөкөнүшүнүн билярманы болуп чыкты. Жаш муун атка минерлеринин башчысы зор денелүү албеттүү жигит кунту эле. Ал кетер кезинде жигитек элинин сөзүнө курбулаш жаңы башчылары Жабай, Бейсенби, Абдилда үчөөнө мына ул берген жооңарга сүгүрдү токтотом деп айта албаймын. Ал бүлүнү олтурат. Бале баштадың агайын. Айтпадың дебе деген. Жабай ушул соңку сөзгө кайыша жаздап, ой токточу, бул эмне деп айтканың дей бердиле. Кунту кабагын ачпай, олуттуу кара көздөрүн салмак менен салкын карап олтуруп, айтканым ушул деген. Жабай сыр бербесе да мындай кооптонуудан али күнгө чейин бет туруп жалтанып көрбөгөн. Сөзмөр өзү токто Абдилда көнгөн жок. Ай кунту, таразага сени менен түшөйүн деп турганым жок. Арбак менен эл түшө олтурат. Ошлордон да чоң болдум деп, ошлордон аттап кетем десе, сүгүрдү да Кудай табар деп катуулап тогу тер жерин айткан. Майбасардын саламы бир келсе, ага илеше жигитектин бул саламы бул жообу дагы келди. Кыз менен жигит да жок, алдына түшүп күнөөсүн мойнуна алган жигитек да жок. Жанагы сөздүн баары тилемизүү, сыйыртмак салуу деп баланды. Ушундан кийин эле сүгүр кыйкырык салып от башын сабап, бөкөнчүнүн арбагын чакырып, алка шалка болуп кетти. Намыс жолуна мен көп аланы салдым. Чачтым, бердим колуңа барымды. О, кегимди алып берген мындан деп Чоңбай бүлүк салды. Ашып ташкан өл ормандыкка түштү. Ат союлу дайым болуп отурган бөкөнчүнүн тобунан 100 жигитти 100 боз атка мингизип, күн батарда жигитекке аттандырды. Жол ашып аттандырды. Аларга тапшырганы: "Жигитек кишимди алып кетти. Мал менен ачуумду баспаймын. Киши барымтасынын жообу кишини барымталоо болот." Жигитектин жанына бара турган жеринен мага да бир адамын, бир жесирин тартып алып келип бергиле деп жөнөткөн. Абайдын саламы ушундай барымтачылар аттанып кеткенден кийин келди. Сүгүр Эрболдун сөзүн угуп, жооп айтпастан селдейип катып калган. Бөкөнчүдөн аттанган жигиттер бүлүк салууга кеткен чоң максатына жетип билдирип кайтышты. Жигитектин ичинде Жапа дегендин жаңы үйлөнгөн, мөлтүрөгөн сулуу келинчеги бар эле. Ошону башындагы жоолугу менен эсин чыгарып, чочутуп тартып алды. Айылды басып келген үч жигит бир да бир кишини былк эттирбей, келинчекти зордук менен кийиндирип алып кетишти. Ошол түнү Бөжөйдүн айылында конуп олтуруп мына бул кабарды уккан соң, Бейсенби Абдилдаларда ошол жерде кыжырлары кайнап, өч алууга убадалашты. Жакып деп билбей жүргөн экем, жакын деп билбей жүргөн экенбиз. Жат экенбиз го, чабышууга жеткен ушул да. Жетим жесирдешет экенбиз, тур аттан деп Абдилда Абылгазыга буйрук берген. Күч жыюу, эс жыюу дегендей аялдоо болгон жок. Жигитектин эми ызасы келген экен. Ал кыйкырыксыз, бакырыксыз эле жабыла туруп бел байлагандай, сөз кылган киши жок. Шашлыш даярданып жаткан киши. Аздан соң мындан да 100 жигит чыгып, Абылгазыга баштатып, түн ортосу болбой бөкөнүшүгө карай ат койду. Ошол топ таң атар атпаста жылкыга тийип, мал алып кайткан жок. Булар да барымталап келишти. Бөкөнүшүнүн белгилүү жигити Солтобай дегендин да быйыл үйлөнгөн, башынан жолугу түшө элек жаш келинчеги бар эле. Ошону тартып алышыптыр. Бул түндү бөкөнүшү менен жигитектин ичиндеги күзөтчүлөр менен жылкычылар гана уйкусуз өткөрбөстөн бүт эле уктаган жок.
Солтобайдын келинчегинин барымтага түшкөнүн угар замат бөкөншинин түнкү жайытта жүргөн жылкыларынын баары айылга куулуп келип, күн чыкпастан аттар кармала баштады. Бөкөншинин эркек аттуусунун бардыгы соёл, найза, айбалта алып, атка минип, сүгүрдүн айылынын үстүнө жыйылды. Дал ушул убакта Жигитектин эли да дал ушундай болуп бардыгы согушууга, салгалашууга бел байлаптыр. Мына ушинтип күн найза бою көтөрүлө бергенде Жигитектиктердин конушу Сары Көл менен Бөкөншинин конушу Чалкардын арасы, Суук Булак менен Каршыгалынын арасы тирешкен колго толуп кетти. Аз убакыттын ичинде Жашылбек, Кең Жазык, Көктескей кан майданга айланды. Жалпы 60'tan ашып 70'ке такап калган сүгүр өзү да найза кармап согушка чыгыптыр. Каршылашкан урушта мунун бет алдынан Жабай менен Бейсенби келип калган эле. Чал найзасын ошолорго кадап, үңүлө чапты. Жабай жанындагыларына буйрук берип, мына бул чал өлгөнү жүрөткө, кол тийгизбегиле деп калды. Бирок сүгүр такай келип, найза менен сая турган болгон соң, жабайларды коргоп Жигитектин бир жигити туура тартып тура берди. Сүгүр найза менен ал жигитти сайып жиберип, учуруп чурду да илгери умтулду. Бирок артына жалтактап, жанагыны өлтүрүп алып, айыпкер болуп каламбы дегендей кооптонуп келе жатты. Бет алдына Бейсенби келип калыптыр. Найзасын эми ошого карай суна берди. Бейсенби урушкан жок, жөн гана найзасын карма болмок болду. Сүгүр аны байкагандай болуп, өз найзасын бош гана созо берип, Бейсенбиге кармата коюп, арт жагын карай жалт берди. Бейсенби шашпай турган жигит эле, эсинен эч убакта адашпай турган, алдастабай турган жигит эле. Карс-карс күлүп жиберип, көрдүңбү, мунун кылыгын көрдүңбү деп найзаны тике кармап, жабайга көрсөтүп, тегил жигит өлөр болсо, түпкү доолашууга барганда, мен сайганым жок. Найзамды Бейсенби жүлүп алган дегени мага кармата коюп баратат деди. Бул согуштун бир жери башка жактарында далай жан кан кусуп жарадар болуп аттан кулап мерт болуп жатты. Жигитек менен Бөкөншинин далай ээр балбан азаматтары да кезигип кагышып алышты. Айрыкча бүгүн кайрат эрдик менен көзгө көрүнгөндөр Жигитектен Абылгазы, Бөкөншиден Маркабай болду. Көйдөнү бир кучак балтыры бешиктей, жашы 30'га жаңы илинген жалпак бет ала көз кара Маркабай чын пейил менен кармашкан кайраттуу жигит. Ал тобуктага белгилүү төө балбан болучу. Бүгүн кайта-кайта ат алмаштырып минип, ошол Маркабай далай жигитти аттан учурду. Өзү да союлду көп жептир. Башы бүт бойдон жара болсо да, капарын алган жок. Бул согуш түшкө чейин созулуп, жаралуу болгон мертиккен кишилерин эки жагы тең жоого бербей, өз айылдарына алып кетип жаткан. Агайын канга батып жатты. Ушуну билген Айдос калың кол болуп түшкө такай уруш майданынын үстүнө жетти да эки жакты тең токтотту. Акыл айтып, бакыра сүйлөп Айдостордун атынан жакып чыккан. Токтобогонуңар тентексиңер, эми тыйылбаганыңар бизди өзүңөргө жоо кыласыңар деп эриксизден токтотту. Жоолашкан эки жак ушундан кийин амалсыз басылып өз жагына карай кайта берди. Айдостун тобу так ортого туруп алып, эки жактын тегиз тарап кетишин күткөн эле. Алар абдан арылып болгон соң, калың жыйыны менен Жигитекке барбай, Бөкөншиге карай тартты. Бул Жигитектер үчүн жаман белги болчу. Же эки жакка бөлүнбөй, же арадан башка бир элге барбай, Айдостун тобу бүт бойдон Бөкөншиге бурулганы. Жапа чеккен ошол, ошонун жанында бололук дегениби? Же болбосо жазыксыз ошол, ошого болушамын дегениби? Айтор Жигитектин көпчүлүгүн күптү кылды. Айдостун тобу сүгүрдүн айылына түшө турган болгондон кийин Бөкөншинин өз кишилери ушул тараптагы Бөкөншинин башка айылдарына түшүшкөн. Согуш кан кыргын болуп жүрсө да, бул элдердин ичинде ар качан дуулдап мактануучу сөздөр да күлкү тамашада боло берүүчү. Бүгүн ошонун бирин Жигитектин адамдары сүгүр тууралуу айтып тамаша кылып жатса, экинчи бирин Маркабайдын бир аз өскө өлүмүн өзү тоогузду. Ал өзүн курчап кошоматтык менен кубанган бир топ жигит менен дала кеңдин ичине келип түштү. Ошол айылдын биринде мунун жаздан бери ашык болуп жүргөн кызы Кундуз бар эле. Бирок кыздын көңүлү да мында болгону менен энеси катуу кайтарып, алтай жаз Маркабайды жолотпой койгон. Бүгүн Маркабай мына ошону шылтоо кылып коңшу үйгө жигиттер менен түштү да жанындагы бир эки курбусуна силер Кундуздун энесин ортого алып сөзгө сала бергиле деген. Келип кымызга канып узак аңгемеге киришкенде Кундуздун энеси каткан кара кемпир да ушул үйгө келген эле. Жигиттер аны сөзгө алаксытууга киришти. Маркабай сөздүн кызуу кезинде жылып чыгып шашыла Кундуздун үйүнө кирди. Эшик түрүлүп турат. Үйдүн ортосунда чоң казанда эжигей кайнап жатат. Кундуз жалгыз сайма-сай отурган экен.
Кыз сөз сүйлөтүп, уруш жайын сурай берди эле, Мархабай ага жөндү жооп берген жок. Баштын жараланганын да унутту. Кызга жалынып, кучактай калды. Кыз сестенип, ыргып турду. Мархабай кундузду эркине койбой, кучактап алып, тамагына жабышып, өөп чыттап туруп алды. Кыз булкунуп бошоноюн десе да, жибербей, бекем кучактап турат. Дал ушул кезде кексе кемпир мунун тигил үйдөн кетишинен шек санап, тиги үйдөн чыгып, өзүнүн үйүнө келген эле. Кызын кучактап өөп турган Мархабайга «Ой, төбөңдөн ургур!» деп бакыра жүгүрдү. Мархабайда үн жок. Кызды кучактап, ал өөп турат. Кемпир каны кайнап, дагы бакырып, казанда турган ысык чөмүштү алып, Мархабайды жылаңбаш, такырайган баштан арып бир салды да «Кокуяй, намысын кеткирдин, нысабасы кеткенби?» деди. Мархабай ушул кезде гана кызды кучагынан бошотуп жиберип, качып жөнөдү. Ал башына тийген чөмүштү жолдошторуна өзү айтып берген. Ошол күнү бардык элге кандуу кагылыш менен бирге ушундай бир күлкү да тараган болучу. Бөкөнчүгө айдостуктар жөнөлө келип түшүпөптүр. Алар жигитектердин ишин тентектик деп таап, бөкөнчү тараптагылардын айтканын орундатмакка келип түшүшкөн экен. Мында Абайдан башка Ыргызбай менен Торгайдын адамдары бар. Алтурсун Көтүбак менен Топайдын адамдары да мында келишкен. Жиренше менен базар кечээки түнгө чейин Абай менен бирге болучу. Бүгүн эртең менен жигитек каршылашып, сол Табайдын аялын тартып алды деген соң, булар калыс агайынды көзгө илбеймин деген экен. Бөкөнчүлөр ачуусу менен Оралбайдын тентек ишине жараша ылайыксыз бир иш иштептир. Бирок кайда кетмек эле. Эмне үчүн жигитектиктер сабыр кылышпады? Бир аз чыдаса калыс агайын алдында бардыгы жакшы болуп бүтпөс беле? Мына булар өздөрү ишти билдирди. Эми алар Оралбай менен Керимбаланы такыр кутулбас балеге калтырды. Булардын убалына да өздөрү жетти. Эми ошол Керимбала кайтып келбей, тыным жок деп ойлошконда өздөрүн бөкөнчү жакка бурушкан. Сөз буга келип токтогон соң, жиренше менен базарда Абайдан бөлүнүп, майбасарды ээрчип кетишти. Абай жападан жалгыз капаланып үйдө олтуруп калды. Абай эл билүүгү үчүн Керимбала менен Оралбайдан уялды. Көпчүлүк элдин убара керчилиги, тар жолдун зордугу анын колубутун таңганы болтурат. Бирок Абай эми бир ишке камданып, жол жүрүүгө даярданды. Бөкөнчүгө келип түшкөн айдостун адамдары жигитекке кабарды жиберип, ушул сөздү кармай турган башчы адамын сүгүрдүн айылына тез жиберүүгө буйурган экен. Бул кабарды алар менен Жабай, Бейсенби, Абдилдалар 20-дан ашыгыраак кишини ээрчитишип атка миништи. Жүрөрдүн алдында иштин абалы начар экендигин байкаган Бейсенби Абылгазы тууралуу Базаралыга төмөндөгүдөй кабар айтты. Иш начар болуп баратат. Оралбай менен Керимбаланы алып, башка жерде далдаланып тура турса кандай болор эле дептир. Базаралы бул кабарды укканда катуу кайгырып, намысынан өрттөнүп өлөрдөй болду. Беделсиз, кайрымсыз кара боорлор, силерге ишенемин деп шор баскан тура. Сүгүр болсо бай, мен болсо кедеймин. Анын сөзүн кишинеп турган миң деген малы сүйлөйт. Айдостун сатылгыч арачыларынын жетегинде астында жүрүп сүйлөйт. Менин болсо каалаган күндө качып кутулар жерим да, бут жашырар элим да жок. Жигитектин сөз кууган жемкорлоруна союп берер малым да жок. Кошлордун тартышына өзүм барам деп кайраттанып көрдү. Абылгазы муну туура таппай тыйып койду. Бүлүнүп олтурган кишилердин ичине сен барсаң, жаңжалды күчөтүп жибересиң. Эрегишип күчөп кетишет деген. Ушундан кийин Базаралы амалсыздан Оролбай менен Керимбаланы жанына ээрчитип, Чыңгыстын элсиз ээн ташына карай жол тартты. Күчүгүн жонуна көтөрүп жорткон жаралуу тайгандай азап чегип, ызаланып жортуп жөнөдү. Жүрөрдө көңүлүнө бир жоошутуу пайда болуп, Абайдан кабарчы келген болучу. Ал Амир менен Мырзакул эле. Экөө кошоктоп, төрт жакшы ат жетелеп келишиптир. Жана союшка бир тай алып келишкен экен. Ушуну керегине жаратышсын. Агайындын ниети бузулду. Кирерге жер таппай олтурамын. Менин бир кеңешимди уга турган болсо, Базкең бул жердин эли менен коштошсун. Булардан эч нерсе күтпөсүн. Эртең жигитек да куугунчу болуп артына түшөт. Жалгыздыктын азабын ошондо көрөт. Эми эмне болсо да эки жашты алып, шаарга улукка карай бет алсын. Ушул айтканга көнүп, Семей шаарына бара турган болсо, мага тезинен кабар берсин. Мен өзүм да шаарга аттанганы даярданып жатамын. Ошол жерде керегине, көмөгүнө жараймын. Ушул айтканыма ишенсин да көнсүн. Тезинен жөнөсүн. Болбосо мына ул элдин ичинде жапа жалгыз калып, ал кубаттан айрылып олтурамын дептир. Базаралы Абайдын кыйынчылык башына түшкөндө акыл айтканына кубанып ыраазы болду. Элим безсе да сен безбепсиң. Бүгүнкү күндө тобукта да адам болсо, ал сенсиң го Абай.
Шарга барсам керегиме жарай тургандыгың да рас. Бирок элден безген, куугунтук чеген кишидей болуп шарга эмнеге барам? Андайды бул тараптын эч бир адамы иштей элек. Бул кылыгымдын өзүн да артымдан жамандашып, шумдук иштеп эсептешет го. Андан көрө ушул элдин өрүшүнө жетем. Элдиги барбы, жокпу, бардык сырына көз жетсин. Эгер жекелесек кармашып өлөм. Салгылашып, кан төкмөйүнчө койбоймун. Бирок шаарга да барбаймын. Мына ушул эки жаштын колунда чыксын деген. Ушуну менен Базаралы жаш качкындарды алып барып, Чыңгыстагы Карашанын кой ташы деген коркунучтуу коктусуна жашырды да, аларга абай жиберген согумду союп берди. Өзү белине сапа асынып, такымына чокмор кыстырып, колуна кара найзаны кармады. Тымызын тоскон жолу бурустай болуп, кой ташка кирер ооздо жортуп, күзөтүп жүрдү. Зор балбан денеси бул кезде калдайып, чыйралып, ушунчалык чапчаң болуп алган. Жүзүнүн кызыл нуру өчүп тур да, ачууланганда пайда боло турган зар бүтүптүр. Көгөрө сурданып, кум сарап алган. Сүгүрдүн айылындагы жыйын жигитектин кишилери барган соң, бир күн бир түн айтышка түшүп, акыркы бейсенби жабайларды жумшатып жеңди да, бүтүм кылышты. Жигитектен айыпка мал алып бере турган болду. Жер эсеси бөкөнчүдөн ашып жүрөт деп, карол жайын, карол жайытынын боюна сүгүрдүн пайдасына 3 кыштоону айып катарында дагы кести. Анын үстүнө керим баланы Оролбайдан ажыратып, кара кесекке жөнөтө турган болду. Жигитек аларды жашыруудан баш тартты. Ушул бүтүн менен качкындарды издеп, желдеттер чаап жөнөшкөн эле. Булардын алгачкы тобу 10 чакты жигит Базаралыга кезикти. Базаралы жалгыз туруп алар менен катуу кармашты. Өлүмдөн баш тартпай тургандыгы анык эле. Бир эт бышым жападан жалгыз алышканда 10 жигиттин 5-өөн найзалап, калган 5-өөн жаралуу жолборстон качкан коркок иттей кылып кууп таштады. Бирок ал 5-өөн Чыңгыстын бардык коктук олотторунда издеп жүргөн бөкөнчү менен айдостун адамдарын алып келип каптатты. Бул жолу 30га жакын киши келип жабылды да, Базаралыны сүрмөлөп, Карашанын ташынан четтетип алып кетти. Бирок оңоюнан колго түшүрө алышкан жок. Өлөрман элдин бүгүнкү түрүнөн чоочуган тооктунун бардык жигиттери сестеништи. Ушул кезде көп аттуулар Оролбай менен керим баланы таап алышкан болучу. Жигитектин каршылык көрсөтүшүнө карабастан байлап таштап, кызды атка өңөрүп алышты. Дал ажырар кезде байлоодогу Оролбай кыйкырып, «Керим бала, жаркыным, кайта издеп барып дагы алып качпасам, кау менден туулбай өлөйүн» деп калды. Керим бала да ызаланып, «Жетер болсоң жолуңа жаным курман» деп кетти. Зордук кылганын кылды. Ушул күнү кечке Базаралы чаап олтуруп, Бөжөйдүн айылына келип, короонун ортосуна тура калып, дүйнөдөн кайткан Кендирбай Бөжөйлөрдүн атын атап, арбагын чакырып, «Барсыңбы, арбак, көрүп турасыңбы мына бул кордукту? Каргагын, каргагын, шилегин, мына бул адамгерчиликтен кеткен акмактарды» деп каргап шилеп турду. Айылда олтурган Бейсенби, Жабай, Абдилдалар чуркап келип, ортого алышты. Базаралы бөкөнчүгө чаап келип, кан төгүшөм, өлүшөм деп турган экен. Тигилер бул бир бале чыгарып жүрбөсүн деп келишип, чылбырына орло кетишти. Эки жагынан жалынып, жалбарып, чылбырынан кармаган Бейсенби менен Абдилда болучу. Долланып алган Базаралы экөөнө тең, жанын жалдаган эки кор. Элдин убалына калдыңар го. Сен экөөң Али Далай шумдукту жасаарсың. Кеткиле алдымдан деп камчы менен баштан ары тартып-тартып жиберди. Бейсенби менен Абдилда ошондо да чылбыр тизгинге оролуп катып калышты. Жабай ушул айылдагы бардык жигиттерди жаап жиберип, Базаралыны аттан түшүрүп, эрксиз үйгө киргизип, былк эттирбей басып олтуруп алды. Каруусун кетирип, былк эттирбей салды. Түнү бою 20-30 чамасындагы жигитектин кишилери Базаралыны ушундайча камап, туткун кылышты. Бөкөнчүгө керим бала келер менен баягыда Оролбай экөө айткан убада иштелди. Мурунда сүйлөшүп алышкан экен. Сүгүр айылымда бул чириген жумуртканы сактап олтурбаймын деген болушу. Анын үстүнө Базаралы менен Оролбайдын токтобосуна көз жеткен жана керим баланын да эч нерседен баш тартпасын сезген бөкөнчү ушул кечте эле жанына 5 жигитти ээрчитип, керим баланы кара кесекке жөнөттү. Жөнөтүүнүн алдында сүгүр кудасына кабар жиберген болучу. Эми үйдүн жасалгаларын болсо бөлөк келип алсын. Азыр мына бул бузулган жесирин көзү тирүүндө колуна тапшырамын. Өзү баш болсун. Тынчыбаса өлтүрсө да мейли. Жоктобоймун. Кудай алдында карызсыз, кунсуз деп жөнөткөн. Олжобайдын ичиндеги чыр ушуну менен бүттү. Арадан 2 күн өткөндөн кийин туткундан бошогон Оролбай эч бир тыным албай сүйгөнүнүн артынан чаап кара кесекке келди. Эмнеге келгенин, эмнесине ишенгенин өзү да билбейт. Болгондо чер баскан жүрөктүн кандуу жарасын көтөрүп келген.
өзүнүн ким экендигин жашырып келген молчу. Бирок керим мала жүдөп жашып калган экен. Тегерегин курчаган кайын абысындарда бир кайгылуу кара кабак жигит олтурат. Кош канаты кайрылган, сары оордан тургандай салбырап жүдөгөн керим бала бар. Эко тең үнсүз бечара болуптур. Өргөй үйдүн очогунун башында бир узун бойлуу, кең далуулуу кара жигит кеч бою бычак кайрап олтурат. Бир кезде күнк этип керим балага тил катты. Бүгүн же сен өлөсүң, же жигитиң өлөт. Оюңдан кайтпасаң айтканым айткан, деди. Көрсө бул жигит керим баланын кайнагасы экен. Дал этпишкан кезде жаш келин этти түшүрүп, табакты жасап болду да, табактан тилди алып, бир четинен кармап Оралбайга карап, "Өрүш бүттү Оралбай. Аксак кемпирдин кийинки саламы ушул болсун. Мына бул тилди менин оозумдан алып же да, андан кийин өзүңдү кармай бил. Токтоткун жаркыным", деди. Ушинти да тилдин бир учун оозуна алып, Оралбайга карады. Жигит да жазганган жок, ыргып туруп барды да, керим баланы акыркы жолу кучактап, акыркы жолу өөп туруп, тилдин жартысын тиши менен үзүп алып, өксөп үшкүрүп артына тартты. Ушул түнү Комбостон атына минип жүрүп кетти. Ошондон кийин кайда кеткени белгисиз жаралуу жаш жигит жок болуп кетти. Бир далай күн өткөн болчу. Ошол Оролбайдын өлү тирүүсү билинбей, дайынсыз кеткенине камыгып олтуруп, Абай өз үйүндөгү Эрбол, Амир, Айгерим үчөөнө бир сөз айтты. Эсине алганы баягы бир жаңырчы экен. Асыл бир жан кадырың кандай эле. Элимдин асыл күчүн аркалап жүргөн экенсиң го. Ушул жаштарды ушундай нерсеге тарткан сенин ырыңдын илеби го. Өнөр болсо ушундайча болуп толкунсуз аккан сууга баш түшкөндөй уйку туйку этсин да. Өмүр ушуну талап кылат го. Ушундай куюндай согор күчтөр болбосо күндөр чирип өтөт го, деди. Эрбол Оролбайды Али айоочу эле. Бирок кайран жаш, кырчын жаш сокку көрүп калды го, канаты кайрылды го, деди. Абайдын ою башка экен. Бул талаадагы куу өмүргө ушундай тизе көрсөтөр сокку болсун. Эрдин кайгысын бара-бара ошол эмдер, деп бир аз олтуруп, өзүнчө бир чоңойго кетти. Арыстан айга чаап мерт болгону менен, артында жорткон баласы арыстандык кылбай койбос. Ак шумкар айга чырмалган менен, уясынан учкан балапаны шумкарлык кылбай койбос деген казак элинин макалы кайда. Тобуктунун зордугу менен караңгылыгы Оралбайды жеңгени менен, өмүрдү, келечекти жеңе албас, бура албас, деди.